саламатсыздарбы, сүйүктүү угармандар? Сиздердин назарыңыздарда белгилүү жазуучу Көчкөн Сактановдун «Адат азабы» аттуу романы. Биринчи китеп Жубайлардын турмушу. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Каналдын өнүгүүсү үчүн подписаться баскычын басууну унутпаңыздар. Биринчи бөлүм. Киндик каным тамып, балалыгым калган төр жайлоо алайга арнаймын. Биринчи сол. Эр жете баштагандан бери эле балам, турмушту кыйын киши гана жеңет. Өтө жумшак болсоң ийип, өтө катуу болсоң сындырып коет, кагылайын деген энесинин накыл сөзүн көңүлүндө ал анча деле каада кылып кармаган эмес эле. Деги анын кээ насааттары Арген үчүн турмуштун илгерки салт санаасына гана тиешелүүдөй сезилчү. Анткени алгачкы студенттик курагынан эле ал байыркы философиянын жана азыркы илимдин кучагына сүңгүдү да кетти. Бул илим аны өзүнө өтө кызыктырып эле эмес, ага жаңы ой, жаңы максат, жаңы пейил ала келди. Бул илим аны турмушка ого бетер кумарлантып салды. Ошентип университетти бүтөөрү менен аспирантурага калды да көп узабай Гүлмира менен баш кошту. Гүлмира бир үйдүн эркеси катары өскөн чынардын чырпыгындай келишимдүү жан эле. Ал өзүн канчалык адептүү, канчалык таза тутпасын, жаратылыш берген сулуулугу Аргендин көңүл кумарын ого бетер тымызын мас кыла турган. Анда аялдарда сейрек кездеше турган жылдыздуу ырайы, бирок буга карама каршы өтө менменсинген мүнөзү бар эле. Ал шаарда оокаты, шартты жетиштүү деген үй бүлөдө туулуп өсүп, ушундан уламбы турмуштун ысык суугу менен такыр тааныштыгы жок болчу. Тал чыбыктай солкулдаган жаш денесин Арген кучактап жатып: "Күкүн, өмүрүндө эч түйшүк тарткан жан эмес. Буламык менен балмуздак жеп гана чоңоюп алган. Мына ушундай эрке мени менен турмуштун оор жүгүн арабага чегилген кош ат сыяктуу тартыша алар бекен?" деп ойлой турган. Экөөнүн бактылуу турмушу адегенде өтө кызык жана ынтымактуу башталды. Алгачкы ирет өздөрүнчө бөлүнүп жаңы үйгө киргенде Гүлмира апапак жумуру билегин анын мойнуна аста ороп, бөлмө ичине бир сыйра көз жиберип өттү да: "Келчи, Арген, мени өп койчу", деди. Арген аны жаш баладай алдына отургузуп, көздөрүнөн өптү. Аны Арген көбүнчө көзүнөн өбөр эле. Буга Гүлмира өзү да ыраазы боло турган. Ошентип күн айга алмашып өтүп жатты. Турмуш аларды кээде өңгө, кээде дөңгө уруп, өз шарданы менен кандайдыр алып жөнөдү. Алар жашаган чакан үй болгону бир гана бөлмөдөн эле. Гүлмиранын себине келген буюмдар алар жашаган бу чакан бөлмөнү ого бетер көзгө сыпаа, көңүлгө кооз көрсөтө турган. Мына ушул жасалганы Гүлмира дыккан жыйнап, ашканадагы казан аякты калдыратпай, ашкере жымсал бүтүрүп коюшу анын чыныгы аялдык чебер көнүмүшү сыяктуу эле. Арген күнүнө эртең менен китепканага кетип, үйгө дайыма кеч кайтчу. Үйгө кирери менен Гүлмира: "Эмнеге 10 мүнөт кечиктиң? Эмнеге, ыя?" деп зарыга жалооруй кетчү. 10 мүнөт эмес, кээде 10 саатта кечигип калышы мүмкүн. 10 саат? Ал эмне дегениң? Билесиңби, күткөн кандай жаман. Алар түндүн бир мезгилине чейин белгисиз келечекке ой жиберип, жылуу төшөктө кумарга батышчу. Бир ирет Гүлмира анын ой тилегин зор ынтаа менен угуп жатып, анан: "Айтчы, Арген, качан элдей жетиштүү жашайбыз я?" деди. "Азыр студентпиз. Жакында сен университетти, мен аспирантураны. Анан бизде баары тең болот." "Ооба десең, алтыным. Ай Кудай-ай, кандай жыргал. Бизде баары тең болот. Анан балдарыбыз да болот. Койчу, антип сүйлөбөчү. Эмне үчүн?" "Балалуу болууну азырынча каалабайм." "Кызык, анда эмнени каалайсың?"
Ишенесиңби, төрөттөн абдан корком. Анын үстүнө көптөрүп үйдө отуруп калсам, мен сага жакпай калышым мүмкүн. А билесиңби, Арген, эркектер кандай? Аялы көп төрөп, үйдө отуруп калса жаш кыздарга көзү түшөт имиш. Койчай. Чын, баардык эркектер андай эмес да. Актанба, баарыңар ошондойсуңар. Анын үстүнө баланын бизге азырынча керегине. Ансыз деле. Эмне ансыз деле? Араң жашап жатабыз. Арген нары бурулуп жатты. Эмне болду сага? Гүлмира жаздык таяна өйдө болду. Таарындыңбы? Төрөөдөн коркот имиш. Эркектер түкүндөй имиш. Кээ бир аялдардын ушагы менен жашасаң, анда алтыным, асылым, койчу эми. Мени карап жатчы. Арген ага бурулуп жатты. Гүлмира ап-апак жумуру билеген Аргендин желкесинен өткөрүп, жумшак алаканы менен анын далысын сылап өттү. Анан өзүнө тарта эгинен асте жыттап алды. Чын эле таарындыңбы? Жинди десе, келчи, өөп койчу. Болуптур, төрөп берем, өөп койчу эми. Арген анын көзүнөн өптү. Өптү да Гүлмиранын кирпиги сууланып калганын сезип, эмне болду? Деп селт эте өйдө болду. Эриндерин Гүлмира буулга тиштенип, демин ичине алып, бир саамга көзүн жумуп жатты. Анан чачын артына силкип алып, туталана ары оодарылып кетти. Арген туруп барып, жарыкты жандырды. Сен эмне, ыйлап жатасыңбы? Шейшепти Гүлмира шарт чүмкөнүп, бетин эки алаканы менен жаап алды. Шейшепти Арген акырын үстүнөн серипти. Эмне болду? Шейшепке бүрүшө чүмкөнүп жаткан Гүлмира шоп ыргып туруп, керебетке отурду да көздөрүн оттонто чарк жарылды. Эмне болду деп коет? Сага күйөөгө чыккандан бери бир ирет көңүлдөнө эркелетип койдуңбу? Атурсун өпкөнгө да битирсиң. Элдин күйөөлөрү аялын жөө-жөөм, пухум деп эркелетет экен. А сен? Арген бырс күлүп алып жарыкты өчүрдү да, ыйлаганыңдын себеби эле ушулбу? Деп шейшепти ачып, анан Айча белинен эркелете сылап жата кетти. Бар, сени менен жатпайм, деп Гүлмира бир шейшепти жамына аны аттай керебеттен дүк эте түшүп, диванга өтүп кетти. Эки жаздыкты кош жаздана терезеге бурулуп жатып, Арген ойго муюду. Сырт көөдөй караңгы эле. Мына ушул жымжырт караңгыга ойлуу үңүлгөн ал коюнунан аялы биринчи ирет минтип суурулуп чыгышын жакшылыкка жоруган жок. Жакындан бери анын мүнөзү мына ушинтип чукул өзгөрө баштаганынан улам ал, мен аны эркелетип өппөгөнүмдөн эмес эле дайыма акчага жетинбей өпчап жашаганыбыздан го, деп ойлоду. Көпчүлүк аялдар сыяктуу эле Гүлмира да үйгө конок чакырууну же бирөөлөрдүкүндө көбүрөөк конокто болууну жакшы көрөр эле. Бирок Аргендин аспиранттык стипендиясы конок чакырмак түгүл, алардын күнүмдүк оокатына жетпей турган. Баш кошкондон кийинки 9 ай аралыгындагы аспиранттык бул өп-чап турмуш экөөнүн бири-бирине болгон ысык ымаласына жана ышкы мамилесине анча жолтоо боло алган жок. Ал эми кийинки 2 ай ичинде Гүлмира негедир кээде чыртылдай кетип, анын көңүлүнө ачуу сөз айтчудай же андан укчудай мурун болуп көрбөгөндөй чалпоо мүнөзү менен Аргенди ар кыл ойго салды. Арген керебеттен туруп Гүлмиранын жанына келди. Гүлмира ойго жаткан экен. Жүзүндө болору болбос өкүнүч жана таарынуу бар эле. Анын бул таарынычын жазып, көңүлүн ачуу үчүн кээ бир аялдарга ашкере адептүү, дили куунак, митаам эркектердей жалган болсо да, ага азыр жатык мамиле, жакшы сөз айтууга тийиш эле. Бирок антпеди. Антүүгө дити, көңүлү барбады. Мына ушундан уламбы, эми Гүлмиранын көздөрүнөн кылгыра жылтыраган жаш чыга келди. Ыйлабачы, билесиң го, ыйлаак аялдарды жаман көрөм. Гүлмира ого бетер албооттана кетти. Эмнеге ыйлабайм? Дагы мен экемин. Башка болсо, Арген аны дивандан алып керебетке жаткырды. А башка болсо эмне кылмак эле? Башка болсо бул турмушка 1 мүнөт да чыдамак эмес. Тартчы колуңду. Жок дегенде 8 мартта бир нерсе алып бердиңби? Болгону жөнөкөй туфли. А башкалар тим эле күндө бирди кийип жүрөт. Ошолорду көрүп, аларда мен эмнемгем? Же элдей туугандарыңдан акча албайсың? Папам жардам берип туралы десе, күйөөгө чыкканча бактыңар.
эми күйөөгө чыкканда да багасыңарбы деп аны кагып койдуң. Кызыксың, майрамда эми эмне кийем? Ал эми жолдошуң Сейли экөө конокко чакырса эмне кылабыз? Ай Кудай, ушундайда турмуш болобу? Сен эмне уктадыңбы? Эмненин уйкусу? Кайдан болсо да эртең карыз акча таап, сага көйнөк алып берүүнү ойлоп жатам. Гүлмира чыканагын жаздыкка коомай кое өйдө болду. А кимден карыз аласың? Кимден болсо да. Бир мезгилге чейин Гүлмира анын көзүнө тигиле тиктеп, анан боор урган шыбыш менен: "Алда байкушум-ай, арыктап да кеттиң", деди. Майрам түнү Гүлмира демейдегисиндей эле көпчүлүк арасында өзүн көңүлдүү сезип, Аргендин жанында отурду. Мындай кечелерде ал анын сүйлөгөн сөзүнө, жүрүш турушуна жана ичкен жегенине кыйла кийлигишер эле. Бүгүн да анын колун үстөл алдына акырын кыса, аны өзүнө тартып: "Болду эми көп ичпе. Же туздалган бадыраң жейсиңби? Көрдүңбү тигинин күйөөсүн? Меймандарды бүт өзү тейлеп жатат. А сен үйдө атүгүл табак жуушту билбейсиң", деген өңдүү сөздөрдү шыбырай коюп жатты. Чынында эле үй ээси Сейли ар нерсеге сарасаптуу, шайыр, шайдоот неме болчу. Бири-бирине компое тиктеп отургандарды ал адептүү аскиялары менен отуру күлдүрүп гана эмес, алардын ичмек жемегин да дасыккан чебер аялдай тейлөөгө үлгүрүп жатты. Бирок бул отургандардын арасында Арген студенттик кезинен тааныган Ибарат аттуу татына кыз саал көңүлсүз отурду. Арген 5 курста окуп жүргөндө Ибарат 2 курста эле. Жигиттен жигит тандап жүрүп, али бою бош эле. Адеп боюнча Арген жанында отурган мына ушул келишимдүү Ибаратты сөзгө алып, кээде шакиреп сунуп, тейлеп турууга тийиш эле. Ушул себептүү кээде Арген Ибаратка студенттик кезин эскере коюп отурган. Аңгыча Ибарат ага ыктай берип: "Аялың чыгып кетти. Ал өтө кызганчаак көрүнөт", деди. Арген карай салып, Гүлмиранын орду бош калганын көрдү. Меймандар көңүлүн алагды кылып албоо үчүн Арген акырын жыла чыгып ашканага кирди. Гүлмира 2 колун көкүрөгүнө алып, терезе сыртына телмире тиктеп турган экен. Анын келишимдүү мүчөсү карыз акчага келген көйнөк ичинде ого бетер сымбатына чыгып, артына келип турган Аргенге татынакай көрүнүп кетти. "Дагы эмне болду? Эмне үчүн чыгып кеттиң?" Гүлмира үндөбөдү. "Коноктор бизди күтүп калышты. Жүр кирели." "Кирбейбиз", чырт эте жүзүн андан бурду Гүлмира. "Кирбейм. Мен сени жигитсиз келген кайдагы бир кылыктуу кыздын жанында отургузгум келбейт. Же мени көзү жок деп турасыңбы?" Тизең тим эле анын тизесине тийип турду. "Аның аз келгенсип утуруу ага вилка сунасың. Мен байкуш сага ишенип күнүгө китепканага жалгыз жөнөтүп жүрүптүрмүн. Көрсө сен окубай эле." Аргенде мурда болуп көрбөгөн ызалык басты. Мына ушундан улам биринчи ирет ага эң ызалуу жаман сөз айткысы келди. Бирок бул жаман сөздүн арты жаакташмайга ырбап кетерин ойлоду. Кандай акылсыздык! Эгер сен баарын тескери ойлоп мага ишенбесең, анда эмне болот? Бири-бирибизге жек көрүү сезими гана ойгонот. А бул сезим экөөбүздү эртеби кечпи ойрон кылып салышы мүмкүн. Айтчы, жалгагыр, эски таанышым менен жолдоштук мамиледе сүйлөшүүгө да укуксузмунбу? Тескерисинче, мен аны сөзгө алып, көңүл бурууга милдеттүүмүн да. Минтишиң туура эмес, Күкүн. Жүр эми кирели. Бал сөзүң менен жоотпой эле кой. Эгер сен жолдош катары адептүү отурсаң, кантип мынчалык терегейин? Жаныңда баарын байкап, баарын көрүп, угуп отурбадымбы? Тизең тизесине тийип турганы жалганбы? Төрдө отурган жигиттин жаш аялын 2-3 ирет жылмаңдап тиктегениң да жалганбы? Көзүң аялдарды көрсө тим эле. Бүттүңбү? Жүр эми кирели. Кирбейм. Мен эми алар менен отура албайм. Кетем. Келишпес мындай мамилебиз менен отургандардын майрамдык көңүлүн бузуп албайлы, деп ойлогон Арген. "Кымбаттуу меймандар", деди эшик ачып. "Гүлмиранын саал ооруксунуп жатышына байланыштуу биз азырынча бул жакта болобуз. Бизге алаксый көрбөгүлө." "Эмне болду?" деп алар бир ооздон дуулдай жапырт бурулду. Арген аларды тынчытып ашканага кайра кирди. Үй ээси чыйпыйы чыга сөмкөгө арак жана угуту кем вино алып жатып: "Деги түшүнбөдүм. Күкүш, сага эмне болду я?" деп чебеликтей кетти. "Тооба десе, эмне үчүн кетесиңер? Мен силерди кетирбейм." "Арген, сен барып турчу. Күкүн азыр кирет."
Эгер ичкери кайра киришсе, Гүлмира Аргенге эмес, Ибаратка да бирди көрсөтчүдөй болуп турган эле. Ушул себептүү Арген үй ээсине кетүүнү кесе айтты. Биз кетүүгө тийишпиз, сөзсүз, антпесек аягы жакшы болбойт. Үйгө киришти. Арген ичкиликти үстөл үстүнө коюп, шпилкасын тиштеп күзгү алдында турган Гүлмирага: "Кана эмесе, кел, экөөбүздүн майрамыбызды баштайлы", деди. Гүлмира Аргендин жанына отуруп сигарет иштеди. Аны түгөтө албай көпкө убараланды. Анан Аргенге сунуп: "Ме тамызып берчи", деди. "Үйрөнөйүн дейсиңби? Эмне экен?" "Эмансипация. Мага вино куйба". "Анда эмне куяйын?" "Арак. Сен эмне кылсаң, ошону кылам". "Арак ичесиңби?" "Арак ичем". "Тамеки тартасыңбы?" "Тамеки тартам". "Китепканага барасыңбы?" "Мен да барам". "Кыздар менен сүйлөшөсүңбү?" Мен жигиттер менен сүйлөшөм". "Көрөсүң го, ошентем". Арген чөйчөгүн коюп, чылым тамызды да ачык терезеге келди. Да терезенин сыртында самсаалаган жалбырактар арасынан жаңы туулган наристе айды көрдү. Мына ушул так эле Гүлмирадай суйкайган жаш айды тиктеп туруп, ойго муюду. Эгер Гүлмира мындан ары да ушинтип акылын ачуусуна жана сокур кызгануусуна жеңдире берсе, анда кандай жашоо болор экен? Аңгыча Гүлмира Аргендин артына секин келип, колдорун анын эки ийинине артып, башын далысына жүлөп, бир мезгилге чейин үн сөзсүз турду. Кээде көңүл кирин ийитип жиберүүчү анын экиленген мындай мүнөзү бул ирет Аргенди жибите албады. "Сен дагы таарындыңбы, я?" деп ал күнөөлүү шыбыш менен колун анын ийинине алып, жумшак алаканы менен моюнун сылап өттү. "Жиндидеси, тамашаны такыр билбейсиң. Кантип эле арак ичейин, бирок экинчи сени китепканага жалгыз жибербейм. Эмне унчукпайсың? Бери карап турчу. Бери карасаң эми, тооба десе, кызык экенсиң. Эмне болду эми? Же ооруп турасыңбы? Көрчү, көздөрүңдүн алдына да бырыш түшө баштаптыр. Менде эч бырыш жок. Сенин кандай татынакай жашаялың бар? Мени карасаң". Арген үстөлгө келип, Гүлмиранын чөйчөгүнө вино куйду да: "Жакшы аялдар мүмкүн такыр башкача болуп жүрбөсүн", деди. Гүлмира дароо бүркүлө түшүп, жүзүн андан буруп кетти. Бул сөз ага өтө оор тийгенин Арген анын калтырай тиштенген эриндеринен көрүп турду. "Отур эми, экөөбүздүн майрамыбызды баштайлы". Башын алакандарына жүлөп, так эле үргүлөп бараткансып отурган Гүлмира бул өтүнүчкө көңүл бөлбөй, акырын ордунан туруп сыртка чыгып кетти. Арген артынан барып, аны татынакай көздөрүндөгү чыбырчыктай түшкөн мончок жашын сүртүп, эрке аялдарга тиешелүү ойнук сөздөрдү кулагына астейдил шыбырап, үйгө ээрчитип кирүүнү бул ирет негедир каалабады. Чылым тамызды. Бөлмөдө ары бери басып жүрдү. Эмнегедир кошулга ташыл болуп, Сейлинин бүгүнкү сөзү азыр көңүлүн оорутtu. Кыргыз терминологиясынын тарыхы жана бүгүнкү абалы деген темада диссертация жазып атканын мурунтан эле билген Сейли эмнегедир бүгүн өз үй, өз төрүндө аны меймандап отуруп, анан да саал кызып алгангабы, коноктордун көзүнчө анын тандап алган темасын анча теңсине бербегендей шек келтире сүйлөгөнү эмнеси? Сөзсүз эле философия боюнча жакташ керек беле? Кыргыз терминологиясынын тарыхы, мындайча айтканда тил илими али ачыл элек дың экенин ал кайдан билсин? Анан калса, баары тилден башталат да. Тил болбосо адам айбандан айырмаланмак эмес. Бүгүнкү өнүп өсүүгө жетмек эмес. Тил ойдун сандыгы. Төрөлгөн баланын тили чыкканда анын ой сандыгы ачылат. Ал эми адам тилден калганда анын ой сандыгы жабылат, жашоо менен коштолот. Демек тил ар бир тирүү адамдын эле эмес, ар бир улуттун зор куралы, ченемсиз ой каражаты да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн тилинин тазалыгы, жатыктыгы жана байлыгы үчүн өзүнчө камылга көрө жүргөндөй, ар бир улут өз эне тилинин тазалыгына жана анын өсүп өнүгүшүнө өз камылгасы, талап таклиби менен улам жаңыланып, улам байып отурат да. Аңгыча эшик шарт ачылып, Гүлмира бөлмөгө кирди да түз эле шифоньер ичинен плащын алып күзгү алдына келди.
кайда барасың түн ичинде? Аны өзүм билем. Ал мына ушинтти да эшикке демите шак ачып сыртка жөнөдү. Каалга жабылаары менен Арген артынан чыкты. Корооду ал шыпылдай басып бараткан экен. Гүлмира, токто! Ал токтогон жок. Артынан жетип барып белине немере кармады. Күкүш, илешпе! Ал чырт эте колун кагып салды. Илешпе дейм, кое бер! Кое бербей белинен алды. Айтчы, кайда бармакчысың? Мамамкына, болдубу эми? Апаңдыкына баруудан мурда ойлонушуң керек. Айтчы, анчалык эле эмне дедим? Эч нерсе деген жоксуңбу? Буулуккан жүзүнөн алакандарын алганда тиштенген эриндери калтырап, мурун таноолору кыймылдап кетти. Ах, мээримсиз десе, дагы сүйөм деп коет. Сүйгөнүм жалганбы? Дагы айтам, сүйөм. А мен айтам, сүйбөйсүң, жөн эле жакшы көрөсүң. Эгер сүйсөң, мага мындай мамиле жасабайт элең. Мени унутуп, кайдагы бир жигитсиз келгени кыз менен сүйлөшүп отурбайт болчусуң. Ушубу сүйгөнүң? Кандай акылсыздык! Сүйгөнүмдү ишендириш үчүн жүрөгүмдү сууруп колуңа карматышым керекпи? Керек эмес, кыйкырба. Эмне кыйкырасың? Акырын айтууга болбойбу? А сен акырын айткан сөзүмө түшүнбөй, чыныгы сүйүүмө ишенбей жатпайсыңбы? Жүр үйгө. Рахмат, жакшы аялдар менен такыр башкача болушат дечи. Ах, таш боор десе. Мындай сөз мага өтө оор тиерин билесиңби? Жакшы аялдар жөнү жок кызганчаак болушпайт. А муну сен билесиңби? Ай Кудай-ай, деп Гүлмира терс бурулуп кетти. Ай Кудай-ай, айтканын карасаң, а сен тиги жүрөгүңдүн таптакыр тамтыгы экенин билесиңби? Акылсыз, деп жиберди Арген көз айнеген колуна ала. Уятсыз! Ал аны алкымынан алуучудай колдорун жогору көтөрдү. Ошондо оорулуу жүрөгүнө ийне сайылгандай кысыла түшүп, көзү тунара дубалга жөлөндү. Акылсыз! Сени мендей, балким эч ким сүйбөс. Жогол, көзүмө көрүнбө. Бар! Гүлмира акыркы автобуска жүгүрүп жетти да, шынаалай тирелишкен жүргүнчүлөр арасына кирип кетти. Узакка чейин ал автобусту тиктеп турду. Ошондо апасын алыска узаткан атасыз жетим өзүн кандай сезсе, Арген өзүн так ошондой сезип, оорусу кармаган жүрөгүн ушалай үйгө бурулду. Күтүлбөгөндөй шамал жүрдү. Анан күн күркүрөдү. Батыш тараптан кылыч ойноткон кара булуттар жылдыздуу асманды бир четтен басып, алай дүлөй күчөп, жамгыр жаап келди. Арген нес боло мына ушул жамгыр алдында тура берди. Ошондо кечээ эле бактылуу турмушунда бүгүн бир нерсе болоорун, бош калган бөлмөнүн ачык каалгасынан турмуштун ызгардуу жели аны жүдөтө уюлгуп кирээрин томсоро сезди. Экинчи сол. Бир мезгилге чейин ал диванда кыймылсыз жатты. Анан туруп барып, чакан чөйчөккө кичине куюп, алып ийди да, кош кабат терезенин жанына келип, парданы ачып салды. Сыртта дале жаан жаап жаткан экен. Мына ушул жаанды тиктеп кыйлага кыймылсыз турду. Ойго муюду. Көңүл чериндеги ой санаадамбы, же күз айы кайрадан закымдап дагы бир жыл өтүп баратышынанбы, өмүрү жүрөк сыздата өтө тез жана маанисиз өтүп жаткансып туюлуп кетти. Ушундан уламбы, эмнегедир өткөн өмүрүн, айылын, анда калган көөдүк балалыгын эңседи, эстеди. Тигине айылы, шимүр, ак кылкан, эбелек, тарак баш, кыз таңдай чөптөрү аңкыган кыя жол. Баш айы чымчык пыр этип учуп, малдын эски тезиги жыттанган жалгыз аяк жол. Дал ошол жолдон баары башталган. Ошол жолдун боюндагы эски үйдө төрөлгөн, там-туң баскан, эл жерди, дүйнөнү тааныган. Тоо арасы менен суу жээктей чуркап баратып, кээде ал көк чөпкө ойноок күчүктөй сырая сулап, көктө сүзүп бараткан булуттарды таңдана тиктеп ойго муючу. Кайда сызып баратышат булуттар? Бөлөк жакта да биздикиндей асман, тоолор, адамдар барбы? Дүйнөдөгү болгон жашоо, болгон айыл, же адамдар биз гана го, деп билчү. Ал өзүн ошондо дайыма бала бойдон, атасы ата, апасы апа бойдон түбөлүккө бир курагында, бир калыбында кала берчүдөй сезчү. Көрсө андай эмес тура. Эч нерсени ойлобогон бактылуу балалык да,
жашап жүргөн адамдын өзү да деги баары өтүп, бир муун мекендеген жерди башка муун мекендеп, бир муун ичкен сууну башка муун ичип, жашоонун улам эски барагы жабылып, жаңы барагы ачыла берет тура. Көп узабай атасы өлдү. Ошондон баштап ал өлүм деген эмне экенин, эң жакшы кишиң да бир күнү сени биротоло таштап, жер алдында калып кетерин, бул турмушта кайгы менен кубаныч, жетим менен жесирлик бар экенин башы менен тартып, көзү менен көргөндө гана төшөккө чүмкөнүп жатып, бүк түшүп ыйлады. Балалыгы менен ошол түнү биротоло коштошту. Белин бекем бууп, апакемди капалантпайын, мен эми аны багайын деген көөдөгү үмүт менен турмушка эрте аралашты. Анан эмне болду? Окуду. Жыл өткөн сайын турмуш жолун там туң баса өйдөлөп отуруп, бир күнү күүлөнүп ушчу бийиктикке жетип коюптур. Тигине бет алдында учу чени жок үргүлөйүн жер. Жерди коондой торлогон миң сан жол. Тоолорду жарып өткөн, тоолорду ашып, тешип өткөн жол баш аягы жок. Бет алдында ийри буйру жатты. Ошентип жолго чыкты. Коштошорду апасы минтти. Балам, шамал жүрө берет, ит үрө берет. Кимдир бирөө көңүлүңө кир салса, таянары жок жетимдей бозоруп калба. Ата бабаң жаман кишилерден эмес. Аракетиң эле болсо адам болуп кетесиң. Бактыңды табасың. Рахмат апа. Дос алыстан табылат. Кас оозуңдан чыгат кагылайын. Мени энем десең биринчи тилиңди сакта. Аны сактасаң дос, сактабасаң душман. Эшикте, тулпарда бир арыктан суу ичет. Жакшы жаманына карабай насиптеш, кесиптештериңди сыйлай бил. Эсиңден чыгарба ушуну. Чыгарбайм. Көзүң көрүп турганда көздүн баркы жок сыңары, тирүү кезинде эненин анчейин баркы болбойт балдарына. Согуш соолсун ылайым. Өлүп отуруп бир бүлөөдөн экөөбүз калдык. Кай жерде жүрсөң да жалгыз энеңди эсиңе түйө жүр. Арген анын кучагына жыгылды. Көзүнө жаш алды. Апаке, мен сизди эч качан эсимден чыгарбайм. Атаң кайраттуу киши эле. Сен аны тартпай калган көрүнөсүң. Көкүрөгүнө көлдөй жаш алса да көзүнө жаш албайт кайраттуу киши. Мен сизге сиздин алдыңызда эле башка жерде минтпейм. Ошентип жолго чыкты. Адамдарга аралашты. Кичинекей суудан өтүп, деңизге чөмүгөндөй алыскы элеттен келип, шаар иримине сүңгүдү да кетти. Кайдадыр шашылган, кайдадыр агылган адамдар күкүктөнгөн зор дайрадай аны өз кучагына алып, эңги-деңги кылып, андан ары агызып жөнөдү. Чөнтөгүндө болгону 50 сом, үбөлөнгөн көөнө шым, ушуга каниет алып, ушуга нысап кылып, өзүнө кайрат айтып, үстөлдөн карыш жылбай күнү түнү окуп жүрүп, бактылуулардын тизмесине илинди. Ошентип окуй баштады. Стипендия жетпейт. Кээде ачка жатып калганда, энесинин даамдуу кесмеси эсине эле эмес, түшүнө да кирээр эле. Кээде түшү эски кинонун лентасындай бир үзүлүп, кайра улана берер эле. Түшүндө жепирейген эски үйдүн короосунда жол тиктей аны күтүп, ак жуумал энеси отурат. Ал ага бараткан болот. Жетээде ойгонуп кетет да түшүнө моокуму канбай, уктай албай көпкө жатат. Каникул болоору менен желеден бошонгон кулундай ал ага ашыгып жөнөйт. Бул ирет түшүндө эмес, өңүндө баратат. Тигине баягы эле көзгө жылуу эски үй, илгерки эски үй. Айтууда атасы бул үйдү айылда эң алгачкылардан болуп салган экен. Ушул үйдөн агалары согушка кетип, ушул үйдө атасы өлгөн. Азыр анын түтүнүн булаткан жалгыз гана энеси. Тигине ал уулун көрдү да кучагын жайып, короодон далдактап чуркап чыгып, дале мурунку сүт чыттанган көкүрөк күчүгүндөй аны бооруна кысып, көзүнө жаш алып, жарыктык жалынып жалбара кетет. Көңүлүңө бирөө катып айткан жокпу, ата? Жок. Ачкалык менен токтун ортосу жартынан. Ууру кылып ушак сүйлөбө мени энем десең. Мага кээде акча салып жүрөсүң.
Ал кайдагы акча, ата? Күндүз окуп, кээ дем алыш күндөрү вокзалда жүк түшүрөм. Уурулукка барабы деп жаман ойлобоңуз. Сиз айтканды аткардым. Эмнени аткардың? Адамдарды кадырлай билүүгө өзүмдү үйрөттүм. Аларга кызмат кылууга, колуман келсе жардам берүүгө дайыма даярмын, апа. Ошент. Тереке окшоп же жемиши, же көлөкөсү жок зыңгыраган адамдардан боло көрбө. Андайлардын эртеңки өмүрү опурталдуу, ата. Адам болом десең, аккан сууга беттеп түкүрбө. Ал суудан өзүң ичесиң. Ушинтип ал 4 жылы узатты. 4 жыл күттү аны. 5-чи жылы окууну бүтүп, ал ага биротоло кайрылып барар жылы, анын кант чайын ичер жылы, үстөлүндө «Умерла мать» деген кайгылуу телеграмма жатты. Канчалык кайгырбайлы, канчалык сыздабайлы, бирок бул дүйнөдө бизге түбөлүккө жашоо буйрубай, түбөлүккө коштошуу буйруптур, деп ойлоду терезе жанында турган Арген. А сыртта дале жаан жаап жатты, шыбырап жаап атты. Эртеси ал аракка аябай туйгон арык киши кандай шалдырап койгонсо, так ошондой жүүнү бош ылдырап, диванда кийимчен жаткан жеринен ойгонду. Чылымдаамданган оозун чайкап, Жан-Жак Руссонун 1 томун ачты. Бирок башы баштакыдай эмес экенинен улам китепти жаап сыртка чыкты. Күн ачык турган эле. Түнү бою көктө салгылашкан кара булуттардын самсыган үзүктөрү согуш талаасынан чыккан алсыз жоокердей, тоом издерин көздөй илки каалгып баратты. Жаратылыш пендесине жылмая тартуулаган мына ушул эң эле берекелүү майрам күнү жалгыздык жанына батып, парктын ээн жери менен ал жалгыз алсыз басып келе жатты. Капырай, адам канчалык келечекке жан үрөйү камчыланган сайын турмуш ошончолук баш ийип жол бошотсо боло, деди ал. Кайдан? Тескерисинче ал мени кайра эле чүкөдөй өкчөп, аңгада, дөңгөдө ыргыта береби? Болгону турмушка бир ирет келген мейман пендесине кайра эле бейадилет кылычын таптай береби? А пендеси качанга чейин чигинен, бөгүнөн ыргып, качанга дейри кош курагын уучунда утуру уйпалай бермек? Эх, досум, ма жүрөсүң, деп бул оюна кайра каршы чыкты Арген. Ма жессиң. Болгону үй бүлөлүк турмушуң иретке келбей куюшканын кичине кыйшайып калышына минтип мүңкүрөп турмушка дооматтанышың чек эмеспи? Көрөозуна чейин турмушка качыра салып, анын кайгы жана кумарына карама каршы жүрүп отурбасаң, ал эч качан сага өз жемишин бербейт. Мейли, өлүп бер, унчукпайт. Турмуш ааламда жеңилбес пирамида, досум. Бакытка сук тирүүлөр чокусуна болумушта жетип көргөн эмес, жетпейт да. Жер болуп, адам ата обо эне жаралгандан бери болумушта бир да тирүү жан турмуш моюнун кыя чаап, ошондо гана бакытка канып, кылычын кынынан уруп, түйшүксүз жашап өткөн эмес. Ушул себептүү биринчи сен тирүүлүккө каниеттен, үй бүлөлүк биртке ыйкы-тыйкы мамиле үчүн мынчалык томсоруунун, кайгы чегүүнүн кажети барбы? Капырай, сен али сарыооз баласыңбы? Эгер мамлекеттик деңгээлдеги иш үчүн кайгы тартсаң, анда бир жөн. Андан көрө коомго көбүрөөк берип, андан азыраак алууга, топуктуу, сабырдуу, калыс болууга эмитен өзүңдү тарбияла, үйрөт. Дайыма турмуш чордонун жиреп, эң негизгиси адам бол, досум, деп бул оюна ыраазылана кетти. Мен эми баарын башкача баштоого тийишмин. Гүлмирага сүйгүнчүктүү болуп, аны сүйө билүүгө тийишмин. Ага бүгүн эле барам. Мен аны турмушта жупуну, бирок адилет жашай билүүгө жана көчөдөгү жал көздөргө жөнү жок чоёктоп кызганбай, мени сүйө, өзүн сүйдүрө билүүгө үйрөтөм. Ооба, ошентем. Мен ага бүгүн эле барам. Бирок ошол эле күнү ага барууга эркектик чалпоо бийик көкүрөктүгү менен жолтоо болуп, анын үстүнө чын тийбес аялынын алдында өзүн жеңил желпи көрсөткүсү келбеди. Арадан 2 күн кечирип, анын келбесине көзү жеткенде барды. Арген эшик алдына келип, апкарып, 1 саамга чейин коңгуроонун топчусуна кол соза албай туруп калды. Албетте,
казан аяк кагышканын сезген ата эне алдына кирүү оңой бекен. Мына коңгуроого азыр кол берет. Анан эшик ичинен шырк ачылып кайын энесинин жүзү көрүнөт. Ал адаттагысындай мээримдүү тоспой, суз жол бошото берип төркү үмүткө өткөрөт. А жерде иш үстөлүндө отурган кайын ата каадасынча көз айнегин колуна ала берип, бутунан чокусуна чейин аны ченей тиктеп, сыпайы баш ийгейт да оюнда: «Мына өзү да келди. Мен муну күйөө уулум эмес, өз уулумдай көрүп жүрсө», дегендей пикирде калың ууртун бүлк тартып тим болот. Ал эми Гүлмиранын чүрөк сиңдиси Элмира. Аңгыча эшик шарт ачылып, ал ойлогондой эмес, Гүлмиранын өзү чыга келди. Алар карпа куруп тиктеше түштү. Ошондо Гүлмиранын суз көздөрү гана селт эте алая бакырайып, Аргендин саламына жоопсуз телмирип, артына кетенчиктей берди. Кирди. Гүлмирадан бөлөк мыдыржан жок экенинен улам чачылган ой санаасын эми гана араң жыйып терезеге келди. Үлпөт жасанган Гүлмира тоом издерине телмире тиктеп терезе жанында турган эле. Ийининде жибектей төгүлгөн өлөң чачтары шапая түшкөн жүзүн андан далдалап турду. Арген аны белинен имере тартып өзүнө бурду. «Күкүш, сен курбекер мага таарынбачы?» Ал чырт эте маңдай чачтарын баш булгуй серпип, артына кетенчиктей берди. «Тийбе мага!» Көздөрү ошондо адаттагыдай ызгаардуу тигилип, эриндери дирилдей түштү. «Айтчы, жалгагыр!» Кучакчай ага жакындай басты Арген. «Айтчы, деги биз эмне болуп атабыз, эстечи. Баш кошо электе кандай элек, өмүр бою бири-бирибизге ишенип, капа кылбай жашап өтүүгө шерт бербедик беле? Биз сүйлөшүп, сүйүшүп жүрүп кошулбадык беле? Анан эмне үчүн мага ишенбейсиң? Эмне үчүн мени катын-поз эркек санайсың? Укчу. Эгер кимдир бирөөгө кесиримди артсам, сен кызганмак түгүл кашымда жүрсөң да назарымды салып коюшуң мүмкүн. Бирок мен антпейм да. Сенин да, өзүмдүн да абийиримди булгабайм да, ойлочу. Жашоо бизге гана бир гана жолу берилген. Куру бекер таарынычыңды коюшуң керек. Келчи кучагыма. Жакындаба. Аргендин колун чырт эте кайрадан кагып салды. Оозу менен ар ким эле сүйлөй берет. А иш жүзүндө билем сени. Сен жүзүн Аргенден буруп кетти. Сен мени сүйбөйсүң, жөн гана жакшы көрөсүң. А мага мындай жалган сүйүүсү менен жарды аспиранттын кереги эмне? Тарт колуңду. Тарт эми ары. Арген колун дароо тартып алды да артына бир кадам шилтеп мындай деди. Мейлиң анда. Рас, мага ишенгиң келбесе, тизеңе жыгыла албайм. Рас, менин адилет, чын сүйүүмдү төгүнгө чыгарып, аспиранттык убактылуу жардылыгымды гана көрсөң, анда экинчи алдыңа минтип келбейм. Арген чукулуу улактай бергенде Гүлмира селт эте башын жерден алды. Ошондо анын иреңи заматта чөптөй өчүп, аны нес боло тиктей, келишимдүү ап-апак манжаларын эрдине койду. «Кечир мени», деди Арген анын нес болгон көздөрүнө тиктеп. «Аспирант күйөөң сени бай күйөөдөй кийинте албады. Мына ушунум гана болбосо, акыркы ирет дагы айтарым. Биздин бул тагдырга мен күнөөлүү эмесмин. Кош, бактылуу бол». Мына ушинтти да дагы бир ирет кош деп күңк эте эшикке жөнөдү. Бирок бул коштошуу Арген ойлогондой болбоду. Дирилдей түшкөн эриндерин тиштенген Гүлмира ага бир аттап жетти да боюн анын боюна таштады. «Койчу, антпечи. Эсиңди жый. Сөзгө чалынган турбайт. Ыйлаба. Эми кеч». Арген моюнуна оролгон Гүлмиранын колунан бошонууга тырышты. «Кое бер. Койчу эми», деп Гүлмира жүзүн анын көкүрөгүнөн алып, эчкире солуктап, ый аралаш өпкүлөй бышактап, калтыраган эриндерин анын эрдине алып келатты. «Ырысым, койчу эми, антпечи, ажырашабыз дебечи. Анан сеники да туурабы? Жакшы аялдар менден такыр башкача болот дебедиңби? Ошентпедиңби, алтыным? Сен анан антпесең, сен да мени аясаң. Айтчы, аяйсыңбы?» Арген болбой, аны томсорто үйдө жалгыз калтырып көчөгө чыкты. Көчөдө эл аз эле. Троллейбуска отуруп китепканага келди. «Ай, Арген», карай салып Сейлини көрдү. «Сен абышка Күкүндүн законунан чыкпай калдың сыягы. Өткөндө кетип калдың. Эми 2 күн көрүнбөй кеттиң. Кечээ келгем.
деди Арген. Башка залда отурдум. Менин баамдашымда көкүн менен дурус болбой жүрөтү көрүнөсүң. Эгер билсең, бойдок кезде кайра эңсеп жүрөм. Үйгө Арген кеч кайтты. Троллейбуста көңүлсүз келатты. Мына азыр үйүнө келет. Эми аны а жерде казанда буркулдаган сурпо, жыпар-жыттуу аялы тосуп албайт. Үйүнүн куту сыңары туткан эң кымбат, эң жакын кишисин бүгүн томсорто жалгыз таштап кете берди. Албетте, эми аны кечире албас. Алго жарымжан, жарды аспирант экен. А улуу Жан-Жак Руссо деле 4 баласы менен аялын кое берген экен го. Демек анын аялы да Гүлмирадай аябай кызганчаак эле эмес, жупуну турмушка көмбөгөн азон эме экен да. Капырай, үйдө ким? Каалганын ачык турганы эмнеси? Ал кирип барып, Огонек журналын барактап, диванда жаткан Гүлмираны көрдү. Гүлмира журналды жаап, ордунан туруп аны көздөй басты. Эриндери жакындап келатат да. Бу мээримдүү эриндер жана эле мени жарымжан, жарды күйөө дегенде мени жеп үйчүдөй кыжынбады беле. Мына ошол эрин кайра эми мени өпмөкпү. Капырай, биз таш казан ойногон мадыра баш бала эмеспиз да, деп ойлоду Арген. Койчу эми асылым, мен акылсызды кечирчи. Гүлмира мына ушинтип азууну жоошутчу кексе сайыпкердей алгачкы анын колун, анын мойнун сылап, Аргендин көкүрөгүнө башын коомай жөлөдү. Койчу эми алтыным, кечирчи. 1 жыл кечирдим. Эми мен эмес, Кудай да кечирбес. Түшүнөм алтыным. Түшүнсөң митпес элең. Айткан сөзүңө турушуң керек. Жарды күйөөнүн саагын керегине. Жашсың, татынакайсың, бай күйөө четтен чыгат. Ай Кудай ай, антпечи эми, күсөгөнүн байлык эмес да. Анан эмне? Сен ишенимсизсиң. Аялдарды көрсөң тим эле бир ирет балетте бийлеген аялдын мүчөсүнө тим эле үзүлүп түштүң. Муну мен сезбейт дейсиңби? Мага ушулар оңойбу анан. Мүмкүн аялдарды тиктегендирмин. Көз тиктесин деп жаралган. Же азгырылып, бузулуп кеттимби? Койчу эми, кечирчи, экинчи урушпайлычы. Мейлиби? Келчи эми, өп койчу. Жетишет. Мен сенин эркиң менен ойногудай артист эмесмин да. Гүлмира дароо унчукпай калды. Анан колдорун анын көкүрөгүнө алып, алакандарына жүзүн жөлөй теңс эле барып төшөккө сулады. Түн бир убак болуп калган эле. Жарыкты өчүрүп, Арген диванга баш койду. Үй ичи көңүлсүз ымырттанып жым-жырт боло түштү. Мына ошол ымырт жым-жырттыкта экөө эки жерде жаздык мыкчый жалгыз жатты. Түн ортосунда Гүлмира күтүлбөгөндөй акырын керебеттен туруп, булуттай дабышсыз жылып Аргендин жанына келди. Караңгыда ал так эле аңыз четинде сайылган каракчы мисал сербейип отурду. Анан чөгөлөй отурду да колун анын көкүрөгүнө кое минтип шыбырады. Уктадыңбы? Дирилдей демиккен дабыш Аргендин дал кулагынын түбүнөн угулду. Үндөбөдү. Көздөрүн жумуп жай дем алып жата берди. Демиккен үн эми Аргендин жүзүнө жакындап келатты. Эгер азыр өпсө эмне дейм, деп ойлоду Арген. Бирок Гүлмира өппөдү. Чыканагын төшөккө коомай таяп, жакын эңкейе берип минтип шыбырай баштады. Мен байкуш баарына чыдап жүрүп, акырында таштанды аял болот экем да, деди асты шыбырап. Мен буга кантип чыдайм, я? Кантип жер басып, кантип жашайм, я? Мынчалык кордоп, тирүү таштагандан көрө өз колуң менен өлтүр анда. Ошент. Мен сага 2 дүйнө ыраазы болоюн. Айтчы алтыным, ошентесиңби? Эмнеге ошентем? Антүүгө эмне күнөөң бар? Анда күнөөм эмнеде? Күнөөң жупуну турмушка алымсынбаганыңда. Күнөөң мага жөнү жок кызганганыңда. А мен кимдир бирөөлөрдөй оңой жол менен байлыкка дароо жетип, өзүмдү бактылуу кылгым келбейт. Байлыктан ким качсын дээрсиң? Качпайм. Сен айткандай жылаңач патриот эмесмин. Ар бир адам кеңири жашагысы келет. Ал үчүн күрөшөт. Бирок ошол байлыкка сен каалагандай дароо жетүү. Бу кимдир бирөөнү алдоо, жанын, абийирин сатып, жалган айтуу, бирөөнүн тизесине жыгылып кошомат кылуу, өз алын билбей, эптеп мансапкорлукка өтүп, бийликке жетип, пара алуу. Мындайга мен барбайм, жана колумдан келбейт. Андайлар азыр толуп атат дээрсиң. Мүмкүн. Бирок аларды эл жек көрөт, сөгүп жүрөт артынан. Эл артынан сөгүп жүрсө май чайнаганы не? Камырабай чайнап жүргөндөрү да бардыр. Бирок алар адам дейсиңби? Мите. А мен чыныгы эмгегим, бешини терим менен жетишим керек.
Ал үчүн мен 10 жылдан күрөшүп, 10 жылдап жупуну турмушта жашаарымды билип турам. Сага баарын эле эртең даяр кылыш керек. Мен анта албайм. Сен кичинеңден турмуштун күнөстүү күнгөйүндө гана өсүп, тескейинде тоңуп көргөн эмессиң. Ушул себептүү күнөөңдү кечирген шертте да кайра эле эртең чатак чыгарасың. Баары бир жупуну турмушка чыдабайсың, көнбөйсүң. Эмне үчүн көнбөйм? Эмне үчүн Арген? Мен эми сенден бөлөк эч нерсенин кереги жок. Ишенесиңби? Эч нерсенин. Кечир. Канча жолу кечирем. Өлтүр анда, деп Гүлмира күтүлбөгөн жерден аны жакадан алды да долулана кыжынды. Ырайымсыз десе, өлтүр азыр. Арген анын мышыктай жабышкан денесин көтөрө өйдө болуп, көкүрөккө жеңил түрттү. Ал ого бетер ачкенедей жабышып, кайрадан жакадан алды. Анын жакадан аларын күткөн эмес эле. Көөдөй караңгы бөлмөдө аны муунтуп салчудай жакадан мыкчый алып жетелеп баратса да бир серпип эбап сулатар эле. Бирок анта албады. Антүүгө колу барбады. Эки колун куушура кармап диванга түрттү. Бул үйдөн тирүү чыкпайм, түртпө. Анда мен чыгам. Шифонерден күрмөсүн алып эшикти күчөнө ачып Арген сыртка жөнөдү. Мени тирүү көрбөйсүң эми, кош. Гүлмира мына ушинтти да эшикти тарс жаап ичинен илип алды. Окмуштай көнөктөгөн Жаан алдында Арген жолго чыкты. Дал ошол минутада дагы жүрөк оорусу кармады. Көңүлү азып, тиштеринен өйдө муздап баратты. Бирок кан жолдо ал жигит мүчөсүн бузуп шүмүрөйбөй түз келатты. Мүмкүн өмүрүндө ушул минутадай эч качан жүрөгү бырча тилинип, уу ичкендей сыздаган эместир. Жаан ого бетер күчөдү. Дирилдей зиркиреген жаш жалбырактардын жабыркаган шөлбүр жаагынан мөлтүр тамчылар тып эте өмүр үзүп, кайра жаңысы мөлт эте өмүр улап жатты. Мына ушул жаратылыш берген өмүр менен өлүмдүн жанаша көрүнүшүнөн улам кан жолдо келатып, ал капысынан артына кайра тартты. Капырай, аябай ызалык анын акыркы сөзүн жадынан чыгарган тура. Ачуусу менен чын эле ал өлүп албасын. Арген үйгө келип, болгону ийреңдете шашыла жазылган бир барак кагазды үстөл үстүнөн алды. Мама, бүгүн мен өзүмдүн жана жашоого жаңы келген ичимдеги жаш наристенин өмүрүн кыям. Минтишиме Аргенди күнөөлөбөгүлө. Баарына өзүм күнөөлүмүн. Папам мени кечирсин. Кымбаттуу мама, мен сага эки дүйнөдө күнөөлүмүн жана ыраазымын. Мени Эмил байкемдин жанына койгула. Арген сыртка атып чыгып сарайга кирди. Мыдыржан жок. Аңгыча арты шырт этти. Караса эшик жабылып калыптыр. Илмеги ичинен даруу иленген тутканы ал катуу булкуду. Эки жулкуп, эшик илмегин ыдырата тартып кирип барды да бир чыны уксузду оозуна эми ала берген Гүлмиранын колун кагып жиберди. Чыны көмкөрөсүнөн түштү. Акылсыз десе. Өлүп алуу мүмкүн ар кимдин эле колунан келер. Бирок жашай билүү жетишет. Сүйлөбө. Гүлмира буркурай тиштене барып диванга сулады. Үй ичи уксуз жыттанып чыдагыс эле. Сыртта жамгыр дале жаап жатты. Мына ушул терезе тырсылдаткан Жаан менен көөдөй кара түн, турмуш сахнасында ойногон экөөнүн кайгылуу драмасын коштогон музыкасымал угулуп турду. Ушул минутада үй ичи кандай муздак болсо, Аргендин көңүл көйү да баардык нерсеге так ошондой муздап тургансыды. Капырай, бири-бирин сүйүүдөн ушунчалык да жек көрүү пайда болобу, деп ойлоду Арген. Акыры өзүм кечирбесем да наристе үчүн кечирүүгө тийиш элем го. Жок, эми кечире албайм. Турмуш ызгаарынан далда өскөн атанын баласы Гүлмирабы? Балам адам болом десе, таштап кеткен атасын күнөөлөбөй, энесинин этегинен түшөөрү менен турмуштун ур токмогу менен эртерээк кездешсин. Анын алипесин эрте жашынан таанысын. Үй ичинде Арген үн сөзсүз басып жүрдү. Гүлмира диванда жатат. Арген анын үстүнө шейшеп жапмакка жанына келди. Айтчы, өлүп алуу сен үчүн ошончо эле оңойбу? Шейшепти ал шарт үстүнөн ыргытып салып, ары оодарылып кетти. Арген жарыкты өчүрүп терезе жанына келди. Жаан дали жаап жатты. 3 сол. Мына бүгүн экинчи күн. Экөө ооз ачып сүйлөшө элек.
жашоо кумарынан бара биротоло адашкан алсыз, оорулуу, өмүр жана өлүм ортосунда жатып, сезими жана жүрөгү менен ажалга каршы кандай жаны далбас күрөшсө, Арген да так ошондой Гүлмирага болгон сүйүү кумарынан бара адашып, анын оор абалын сезип турганы менен жүрөгү акырындап андан алыстап бараткансыды. Туздалган бадыраңды кайсы гана суу менен жуубаңыз, ошол даамында калат. Жупуну турмушта али жашап көрбөгөн эрке менен анын мынчалык жаакташышы так ошол бадыраң мисал аны биротоло туздап салган сыяктуу. Ушул себептүү Арген үчүн туура жол Наристенин тагдыры менен эсептешпей Гүлмира менен ажырашуу гана калды. Эртеси Арген эрте менен китепканага жөнөп баратып минтти. Бүгүн келбейм, күтпө. Кыймылсыз төшөктө жаткан Гүлмира кер сары өңүн жыйырып гана тим болду. Сыртка чыгып баратканда гана «Абаланычы?» деп артынан алсыз күн кетти. Наристе үчүн да кечирбесең, анда ал байкушту боюмдан алдырып салууга аталык уруксаатыңды бер. Анын бул үнү көз жашты күткөндөй чыкты. Анда эмне күнөө, антпе? Ал эриндерин тиштене көздөрүн жумду. Атасыз, бактысыз өскөндөн көрө төрөлө электе өлгөнү дурус. Мейли, бактысыз өссүн, бирок жарык дүйнөнү көрсүн. Ах, ташбоор, ал жетим өсмөкпү? Анын жетим өсүшүнө кимибиз күнөөлүүбүз? Экөөбүз. Демек экөөбүз тең ташбоор экенбиз да. Эмне үчүн экөөбүз? Ал шейшепти үстүнөн шарт ыргытып керебетке отурду. Сен сыяктуу мен өз баламды таштап бараткан жокмун да. Эгер менин ордумда болсоң таштамаксың. Жок, эч качан. Күнөөсү мойнуна алса, душманды да кечирер элем. А мен кечирбес элем. Анда мен душман экенмин да. Ал көмкөрөсүнөн түшүп эчкире буркурап ийди. Ай Кудай-ай, эгер мамам ушул кайгымдын бирин билген болсо. Анан пружинадай шоп эте күтүлбөгөндөй койкага отурду да эшикке сөөмөй кезеди. Бар, эмне турасың? Кетпейсиңби? Чыгып кетмекке сыртка жөнөдү Арген. Бирок ушул учурда Гүлмира керебеттен дүп эте ыргып түшүп, анын жолун торой жүзмө жүз тура калды. Кана, айтчы, кайда кетмекчисиң? Кайда болсо да кетем. Ташбоор десе, мындай экенсиң, эмнеге үйлөндүң? Эмнеге ыя? Жупуну турмушка көнбөсүңдү жана жөнү жок мага кызганаарыңды билген эмесмин. Жалган, бул жөн эле шылтооң. Билем сени. Сен мени бага албай калдың. Коркок. Тоспо жолумду. Жашай албайм сени менен. Жашайсың, деп чаңыра жерди бир тепти Гүлмира. Көздөрү ошондо тооктукундай чикчие түштү. Мөлт этип кирпик түбүнөн жаш кылайды. Уктуңбу? Жашайсың. Отур диванга. Оозун ачып, орто жолдо кала берчү аял мен эмес. Ойлочу, кош бойлуу мен мамамдын төрүнө кантип барам? Эч качан. Менсиз деле Эмилдин өлүмү аларды. Ай Кудай-ай, охо! Укчу. Мени ушунча эле акмак дейсиңби? Ата-энеңдин биссиз деле чоң кайгыда отурганын билем. Бирок сен да мени түшүнбөй жатпайсыңбы? Бүгүн кечирсем эртеси эле кайра баштап жатпайсыңбы? Буга кантип чыдайм? Кантип жашайм? Мындан ары чыдай да жашай да албайм. Бүттү. Гүлмиранын көздөрү ойноп кетти. Кирпиктери кургап, өңү чөптөй бозоро, заматта соолуга түшүп түзөлө берди. Ай Кудай-ай, ай Кудай-ай! Ал ушинткенде үнү каргылданып, каңырыгы түтөп кеткенсиди. Эми гана андан биротоло үмүтүн үзгөндөй теңси эле барып терезеге жөлөндү. Терезеде Саамга үнсөзсүз туруп, чачтарын анын артына кыжына силкип салды да, каңырыгын ичине катып, чечкиндүү мындай деди. Мейлиң анда. Бирок мени бүтүндөй баарынан ажырабасын десең, анда дагы бир ай жаша. Эптеп экзамендеримди тапшырып алайын. Анан Гүлмира ашканага кирип кетти. Арген шалдырады. Аны кайра аяп кетти. Азыр эле баарын кечирип, баарын унутуп, анын көңүлүн көтөрүп, жаш чайган көздөрүнөн күлкү толгон кубанычты көргүсү келди. Бирок Гүлмиранын көкөйгө тийген ариясы бир ай эмес, бир жума өтпөй кайра башталат да. Эптеп экзамендеримди тапшырып алайын. Анан дегенин карасаң, байкуш аялдар-ай, кээлери так эле көлөкөз сыяктуу. Артынан жүгүрсөң качат. Андан качсаң артыңдан жүгүрөт. Көз жашын көлдөтөт, мөгдөп кылат. Арген кечинде келерин айтып чыгып кетти. Арген кечинде келсе, Гүлмира үйдө жок экен. Үй ичи мазардай тунжурап, кашык аяктар чачылган.
Аларды аралап түксүйгөн чоң чымындар жүрөт. Буфеттин оозу сокурдун көзүндөй акшыят. Жаздыктар жерге түшкөн. Килем чаңга батып, шыпыргы төргө чыккан. Мына ушулардын баары анын көңүлүн сыздатты, жалгызсыратты. Сыртка чыкты. Кайда кетиши мүмкүн? Атасыныкынабы? Жок, барбайт. Курдаштарыныкынабы? Мүмкүн. Телефон чалыш керек. Телефон чалды. Жок, эч нерсе жок. Университетте да, атасыныкында да жок. Капырай кайда кетти? Мүмкүн өлүп алып жүрбөсүн? Чын эле ошентпесин? Түнү бою уктай албады. Башы катты. Акылы айран. Эмне болуп кетти? Деги мен кайда калдым? Турмуш мени кайсы капшытына сүрүп салды? Же чын эле турмуш китебинде петит менен терилген кичине тамгамынбы? Тескерисинче өзүмдү турмуш симфониясынын аккордумун деп жүрбөдүм беле? Демек өзүмчүлмүнбү? Жок, анчалыкка барбайм. Кудай урсун, барбайм. Кош бойлуу аялым менен ажырашуум өзүмчүлдүгүмдөн эмес да, деп Дале өзүн өзү актай берди. Эртеси эртең менен шаардык өлүкканадан Гүлмираны издеп жүрдү. Өлүктөр арасынан ылайым Гүлмираны көрбөсөм экен деп тиледи. Мына бир нече өлүктөр таш үстөлдөрдө сулап жатат. Эми эч качан булар күнүмдүк жашоо кумары үчүн кимдир бирөөгө кесир сүйлөп, кежеңдешпейт, урушушпайт, үзүнүп жолкунушпайт. Эх, жашоо дегениңдин аягы ушул тура. Бул жерде Гүлмира жок экен. Өлүкканадан чыкты. Башына мурун болуп көрбөгөн сарсанааны элештире чыкты. Тигине көчөдө тирүүлөр өйдө төмөн шашып баратышат. Алар өлүкканада болушкан жок. Демек өлүм жөнүндө азыр ойлоп да коюшпайт. Мунусу жакшы. Ойлоонун кереги да жок. Качан гана карпа куруп ажал алдынан чыга келип, каргадай торойто чапканда гана баарына өлүмгө да макул сыяктуу. Тиги өлүкканадагылардай жымжырт жатып калышат. Ал эми тирүүсүндө тигине көчө толо оңго солго өтүп жатышат. Кайдадыр шашып баратышат. Кайда? Азырынча өлүмдөн башкасына. Базарга, кызматка, заводко. Үйгө келди. Үй ичи бейиттей тунжурайт. Баары чачылып жатат. Баары көңүлсүз. Түнкү саат 3кө кетти. Дали басып жүрдү. Жинди болгон немедей терезе менен шифоньер аралыгында ойлуу жүрдү. Ой санасы сар жалбырактай самсып, кечээ эле Гүлмираны жек көрсө, бүгүн ансыз жашай албоочудай турду. Ылайым өлүгүн көрбөскө Кудайдан, Кудай болбосо шайтандан, шайтан болбосо дагы кимдир бирөөдөн тиледи. Эгер ал ушул учурда кирип келсе, азыр эле кечирүүгө даяр турду. Капырай, эмне үчүн минтем деп ойлоду. Аны менен ажырашууну биротоло чечпедим беле? Кызык, бу менин табыгый жеңилдигим го. Же али кадыресе эркек эмес, мадыра баш баламынбы? Же кээ эркектерче тагдырды тобокелге салып, кайра эле эртеси эле өкүнүп калчу кургурмунбу? Жок, андай да, мындай да эмес. Мен Гүлмираны сүйөт экенмин. Мына, кеп эмнеде? Болгондо да алгачкы арзуумду арнабадым беле? Бетме бет отурганыбызда биз ал арзууну сезе билбейт окшобойбузбу? Капырай, чыныгы сүйүүнү ачууга алдырып койгонмунбу? Мен аны сүйөм. Сүйбөсөм бүгүн эле мынчалык жетим баладай шүмүрөйө түшпөйт элем да. О, Теңир, анын боюндагы наристечи? Арадан 2 күн өттү. Издебеген жери, барбаган үйү калбады. Ата-энесине билдирүүгө азырынча шаасы жетпеди. Күнү бою кезип жүрүп, жанчыла чарчап кечинде үйгө келди. Келсе өңүн чөптөй бозортуп Гүлмира диванда жатканы. О, Теңир, көрөт экеме? Деп алды өзүнчө. Кайгы аны кадыресе жеп салганын жанына келгенде өңүнөн көрдү. Кайда жүрдүң? Үндөбөдү. Кана, берчи колуңду, мынчалык эмне муздак? Кое бер, тийбе, деп Гүлмира муздак колун күч менен тартып алды. Мен эми баарын кечирем, деп жиберди Арген. Боюңдагы наристе үчүн кечирем. Көздөрүн Гүлмира жуумп ийди. Ошондо кирпик түбүнөн жылтыр жаш мөлт эте чыга келди. Арген анын белинен имире тартып, жабыркай түшкөн жүзүнө алаканын жөлөдү. Гүлмиранын денесине кандайдыр бир жагымдуу жыт дайыма келип турар эле. Мына ушул жыттуу денесине тийгенде мурдагыдай ал бет алдынча жатып, колдорун моюнунан ашырып, көз ойното балыктай толгоно экиленбестен бул ирет жөн гана суолгон гүл мисал сулк жатты, муздак жатты. Айттым го, мен эми баарын кечирем.
Бирок чалпоо мүнөзүңдү 1 ай же 1 жыл эмес, биротоло башыңдан алып ташта. Суранам, ошентесиңби, Күкүн? Наристе үчүн гана кечирет экенсиң да. Наристе үчүн кечиргеним, сени кечиргеним. Көздөрүн ал дагы жуумп алды. Ошондо көз кычыгындагы үлбүрөгөн тунук жаш мөлт эте куш жаздыкка кулады. Алкымын бүлк тартып, эчкирип жиберебейин дедиби, бир саамга эриндерин тиштене буулугуп туруп, анан энтиге жутунуп алды да: «Жок, Наристени эми кечирбей эле кой», деди. «Эмне? Эми ал жок, боюмдан алдырып келдим». Аргендин көкүрөгүнөн бир нерсе үзүлүп кеткенсиди. Эндирей барып терезеге жөлөндү. Гүлмира таң атканча уктабай, кээде акырын бышактап ыйлап чыкты. Оңой бекен алгачкы наристесин өз ыктыяры менен өлтүрүп алыш. Арген андан бетер капалуу отурду. Чыны кырында тиштери калчылдап, чайды дурустап иче албай койду. Көкүрөгү өйүп, өзүн уйку соонун ортосунда алсыраган алсыз макулук сымал сезди. Жүрөгүндө бир нерсе тынымсыз моюйт. Ал абдан муздак, абдан томолок. Кээде жүрөгүнүн толтоосунда, кээде көкүрөгүнүн дагы бир талуу жеринде жүрөт да муздата берет. А Гүлмира андан жаман кайгыда отурду. Бул кайгыдан катуу жапа чегип, ооруп калышы да мүмкүн. Ушул себептүү Арген аны бул күйүктөн алаксытып, астейдил сооротуш үчүн жанынан жылбады. Болор иш болду. Канчалык кайгырбайлы, эми баары кеч. Гүлмира унчукпады. Эриндери бек жумулуп, томсоруп отурду. Чачтары далысында төгүлүп, кирпиктери ирмелбей, кайдадыр телмире тикирейет. Энелик сезим ойгонуп, ал сезим жүрөгүн ушунчалык мыжыгып атат окшобойбу? Арген оорулутунуп үн катты. Наристенин өлүмүнө мен да күнөөлүмүн. Жок, мен гана күнөөлүмүн. Эмне үчүн сен гана? Абортко сен эмес, мен бардым да. Сен эмнеге күнөөлүсүң? Күнөөлүмүн. Ошону сезесиңби? Сезсең дуруско, дегендей Гүлмира ойлуу телмирди. Арген ордунан туруп барып, ачык терезеге келди. Азыр гана чылым чеккен эле, кайра экинчисин түтөттү. Чын, биз эркектер, айрыкча көпчүлүк эркектер табигаттын аялдарга тартуулаган түрдүү түмөн оор түйшүгүн дайым эле түшүнө бербейт окшобойбуз. Табигат аларга өтө өчөшкөнсүп, алсыз, назик жараткан аз келгенсип, буга кошумча майда барат бүткүл түйшүктү кошо бериптир. Ушул себептүү алар бир учурда ыйлаакташса, көз жаштары ааламды деңиз суусундай дароо каптаар беле. Жаратылышынан эле кээ бир аялдардын кыял жоругу, ички дүйнөсү өтө татаал жана сезимтал болгону менен ошончолук айлакер, кээде долу болушу көпчүлүк учурда үй бүлөлүк ырктын бузулушуна алып келери да чын. Ал эми алардын бул алсыздыгын көпчүлүк эркектер кээде одоно түрдө кабыл алып, кагып силкип, заар сөздөр менен ууктуруп, бара-бара аялды ажаан кылып алары да чын. Мына ушуларды мен эми гана, иш өткөндөн кийин, үй бүлөлүк турмуш ырбап, шишип жарылганда гана ойлонуп отурам. Баары башыма жетип, көзүмө көрүнгөндө гана шылкыйып отурам. А эгер эртеби кечпи биздин турмуш ушундай болоорун, кандай багытта кетээрин учурунда сезип, терең ойлонуп, келечекти алдын ала көрө билип, мына ошол жик, ошол жол аркылуу жашоону улантып отурсак, мүмкүн Гүлмираны мени Гүлмира мынчалык абалга алып келбес эле. Мына ушундай ой санаадан улам кээде Арген өзүнчө «Деги бул аял заты деген эмне?» деген суроого капталар эле. Жооп табыш кыйын. Кыйыр, тамашадай айтканда, аялдардын турпаты менен кыял жоругу капрай, жаратылышынан ар түркүн нерселеринен куралган окшобойбу? Табигат аялдарды жаратаарда күндүн ачык нурларынан, оттун табынан, жайдын жытынан, ак коонун сулуулугунан, кундуздун сынынан, кумурсканын мүчөсүнөн, суусардын суйкайышынан, аркардын жалжылдашынан, шүйдүрүмдүн мөлтүрүнөн, шекердин шербетинен курап, бирок буга карама каршы ар жактуу болсун дегенби капрай, жылдыздын муздак жымыңдашынан, желдин туруксуздугунан, жылаандын уусунан, коёндун коркоктугунан, түлкүнүн митаамдыгынан, кыялдын ажаандыгынан, дагы ушул сыяктуу жаратылыштын толгон тогуз жакшы жаман жактарынан курамжылап аял жаратып, анан аны эркекке тартуулап жатып,
Бул сага өмүрлүк жолдош, өмүр бою мээриминде балкы, кучагында ырахаттан, жырга жана өмүр бою аны менен ажылдашып өт десе керек. Аял заты канчалык бири-биринен ар жактуу айырмаланганы менен, бирок алардын топурагы бир жерден же дээри окшош сыяктуу эле жер үстүндө канча сүйүү, канча үй бүлө болсо, алардын үй бүлөлүк тагдыры бири-бирине ошондой эле окшош. Ошол себептүү бу эки жубай да сиз сыяктуу эле алгачкы сүйлөшүп жүргөн кезинде бири-бирине кандай гана асыл сезимдерин арнап жашабады эле. Гүлмира Аргенге же Арген Гүлмирага кандай гана каттарды жазар эле. Эң алгачкы өбүшүү кандай эсте калса, Гүлмиранын алгачкы каттары Аргендин эсинде ошондой эле калган. Саламатсызбы? Бул катты чыдамсыздык менен күткөндүрсүз. Анткени ушул кат менен кошо сүрөтүмдү сөзсүз жиберем деп убада берген элем. Бирок бул убадамды мен аткара албадым. Мага түшүнүңүз жана ишениңиз. Ушуга чейин мен эч качан эч кимге сүрөтүмдү берген же кат аркылуу жиберген эмес элем. Ушул себептүү эгер мен кийинчерээк өз каалоом боюнча жиберсем дурус болор эле. Өз сүрөтүн жиберүү оңой олтоң эмес. Менин минтишиме сизде анча капа болбойт го деп ойлойм. Анткени айрыкча бири-бирин билбеген кишилер үчүн болор болбос нерселерге капа болуу бул эң жаман сезим. Мага ушунчалык чын жүрөгүңүздөн төгүлүп жазган каттарыңызга байланыштуу сиз жөнүндө ойлонбой калган мен үчүн бир да күн болбойт. Кайсы бир акын өз ашыгына жазгандай, сен жөнүндө ойлогон сезим менен гана жашап жүрөм. Албетте, мындай сезим да бара-бара олуттуу мүнөзгө айланат. Анан майда барат жетишсиздиктердин натыйжасында кээде ой максат оорунан чыкпай калышы да мүмкүн. Аялдардын асыл сапаты эмнеде деген суроого кайсы бир акын аялдын ыйбоо назиктигинде деп жооп бериптир. Мүмкүн чын эле ошондой болсо керек, бирок абдан туура айтылган. Анткени ошол акындын туура экенин тарых өзү далилдеп отурат. Бул сөз мындан 100 жыл илгери айтылган. Бирок азыр силердин, мындайча айтканда азыркы эркектердин учурунда акылы, билими жана көз каранды эместиги жагынан айырмаланган аял жашайт. Жашырып керегине Гүлмирага чейин эле Арген кыздардан кат алчу. Алардын ага жазган ошол каттары кайда калганы жана эмне жөнүндө жазылганы азыр анын деги эсинде жок. Анткени алар Гүлмирадай жүрөк табын берип жаза алышчу эмес. Гүлмиранын каттары мына анын дагы бир каты. Саламатсыңбы? Сенден кат келер бекен деп зарыга күттүм. Бирок ал үмүттөр күнүнө текке кетип, мына ушундан уламбы өзүмдү кандайдыр бир боштукта жалгыз жапа калгансып, көңүлүмдү сары санаа баскан уйкусуз абалда жүрдүм. Мындай учурда сенсиз, сенин каттарыңсыз менде такыр жашоо болбосун ошондо толук сездим. Мага жазган каттарыңды 10 сыйралап окуудан жадабайм жана анын тамгалардан куралган кишенинен биротоло чыга албай калганымды, айрыкча кезектеги кат сенден узакка келбей күттүргөн күндөрдө сезем. Анткени каттарыңды ушунчалык жакшы сезимдерге шыккап, турмуштан көптү көрүп, көптү билгендей ажат берип, кыздардын ой сезимин куштарланткан бир жакшы нуска менен жаза аласың. Сен «Журналист» деген фильмди көрдүңбү? Көрсөң, андагы Алябов деген минтет эмеспи? Интызарлануу менен жашаш керек. Интызарлануу. Эң сонун айтылган, чынбы? Турмуштун баардык тарабында тең, ырайымдуулукта, адамкерчиликте, достукта жана сүйүүдө болсун, интызарлануу менен жашай билүү эң сонун эмеспи? Адамды эң эле куштарланткан эки жакшы нерсе бар. Бул адамдын таза сезиминен пайда болгон достук жана сүйүү сыяктуу ыйык нерселер. Ал эми турмушта сейрегирээк учуроочу дагы бир нерсе, ал кимдир бирөөнү бактылуу кылуу жана анын бактысынан өз бактысын көрүү. Кээде бүткүл жүрөгүм менен достукка жана чыныгы сүйүүгө берилип, анын кумарланткан асыл сезиминде ырахаттанам жана сен жөнүндө бассам турсам ойлоно берем. Анын каттарын Гүлмира 10 сыйралап окугандай эле, Арген да анын каттарын 10 сыйралап окуп, башына жаздап жатаар эле. Борбордон ыраакта практикада жүрүп, Гүлмиранын тыкылдаган туфлийинин дабышын, татына толмоч түз буттарын, кой койгон мойнун, тамылжый бөрсөйгөн эринин,
балбылдаган алча көздөрүн дайыма көңүлүнө түйө жүргөндүктөнбү, анын элеси бүткүл тула боюн магдыратып, ой санаага муюткан бир ыраттуу дүйнөдө жашаар эле. Бири-бирине болгон сагынуу, кусалануу бара-бара күчөп, ошол кезде Гүлмира бул дүйнөдөн бир күн эле жок болсо, бул өмүрдүн баардык ыраатын кечип, ал да бул дүйнөдөн жок болууга даяр эле. Көрдүңүзбү? Арген ошондо бир гана сүйүүнүн кумарлуу туткунунда калган экен да турмуштун, келечектин түрдүү-түмөн түйшүктөрү жөнүндө терең, кеңири ойлоого баамы жеткен эмес экен. Гүлмирага үйлөнсө эле калгандары түккө тургус оңой кетчүдөй болуп, турмуштун чар тараптуу чабуулдары бара-бара аны эртеби кечпи кадыресе ойлонтууга сөзсүз алып келээрин да ойлогон эмес экен. Жүздөгөн азыркы жаштардай эле үйлөнөр алдында үй бүлөлүк турмуштун тажрыйбасыз майда барат түйшүктөрүнөн өйдө зор маани берип, төрт тарабын таразага салып, терең ойлой билбей жана аялдардын татаал ой кыялына ар жактуу маани берип, жаш жубайлык мамилени кадыресе туура багытта баштай алган эмес экен. Мына ошонун кесепетинен улам мына бүгүн катуу кайгыда отурушат. Мага эми баары көңүлсүз, деди Гүлмира. Мен аны унута албайт окшойм. Койчу эми, козгобочу ал сөздү. Кудай-ай, ал биздин биринчибиз эле да. Койчу эми. Сага эмне, силер эркектер таш боорсуңар. Мүмкүн, бирок азыр мага да жеңил эмес. Гүлмиранын көзүнөн жыбырчыктаган жаш чыга келди. Койчу эми, ыйлабачы. Сен аял болсоң көрөр элем. Сен аялдарды билбейсиң. Мүмкүн. Гүлмира муздак шампандан кичине кылт этти. Чын, аялдардын ой санасын такыр билбейсиң. Эгер билсең, билем, сага азыр өтө оор, күкүн. Бирок айтпа, ооруна келбейт эми. А менин мүнөзүм кээде жаман, чынбы? Ошол себептүү сен мени эртеби кечпи сөзсүз таштап кетчүдөй сезилесиң. Ойлогонун эмне үчүн антип ойлойсуң? Билбейм. Унут баарын. Сага таарынып, сага айтпай абортко барганым үчүн кечир. Кечиресиңби? Кечирем. А бирок сен мени кем эркелетесиң? Аялды эркелете билсе кандай жакшы. Туура. Муну өзүм да сезип жүрөм. Биз урушканда сени ушунчалык жек көрүп кетем. Аябай жек көрүп кетем. Күкүн, сага айтпадымбы? Өткөндү козгобойлучу. Кечир, алтыным. Шампанга бир аз кызып калдым окшойт. Көрөсүң го, мени менен бактылуу гана болосуң. А мен баары бир сенсиз жашай албайм. Баары бир. Эстечи, мен сага кандай гана чын жүрөктөн каттарды жазаар элем. Азыр ойлосом, сенде эч кимди сүйгөн эмес экем. Кээ каттарыңды эмдигиче жатка билем. Демек мен да сени ошончолук сүйөмүн. Жүр, Сейлиникине конокко баралы. Барбайм. Бүгүн сени менен гана жалгыз болгум келет. Анда шаардын сыртына кеттик. Таксиде баратканда Гүлмира Аргенге ыктай берип акырын минтти. Арген таксистке билгизбей туруп мени акырын өпчү. Арген таксистке билгизбей туруп аны акырын өптү. Гүлмира башын анын ийинине коомай жөлөп, жумшак алаканы менен Аргендин желке чачын экилене сылай жашып кетти. Баары бир, мен сенсиз жашай албайм. Баары бир. Бирок мен аны унута албайт окшойм. Ай Кудай-ай. Диссертациясын Арген ийгиликтүү жактап, диплому Москвадан тез эле бекип келди. Көп жылдык эмгегинин ырааттуу натыйжасы катары диплому көңүлүнө толо бир сезим ойготту да, аспиранттык өп-жап жашаган күндөр жаштыктын кээде шаттуу, кээде мажүрөө сезимдери менен артта кала берди. Мына эми азыр ал тээ артына кайрылса 18 жыл окуптур. Наристе ыңаалап жерге түшүп, эр жеткенге чейин илимдин скамейкасында отуруптур. Капырай, канчалык узак убакыт, өмүрдүн 1/3. Мына эми азыр ошол 18 жыл терип-тепчип башыма жыйнаган илимдин жемишин журт пайдасына өтөй аламбы? Аларга керектүү бир нерсе бере аламбы деген бушайманда жүрдү. Ал эми Гүлмира экөө баш кошкон алгачкы 9 ай аралыгындагыдай кайрадан ынтымактуу жашай баштагандары менен, бирок булардын көңүлдөрүндө нары ишенимсиздик, нары коркунучтуу бир сары санаа жашады. Ал санаа Гүлмиранын айтуусу боюнча баягыл жылы анын боюнан алууга врач баш тартат.
3 айлык балаңды эгер боюңдан алдырсаң, кийин боюңа бүтпөй калышы мүмкүн. Бүтсө да төрөшүңө зыян деген кеңешин айтат. Бирок Гүлмира баланы баары бир боюнан алдырып тынган эле да. Ушул себептүү такыр төрөбөй калабы деген бушайман барган сайын Аргендин тынчын ала берди. Деги аны барган сайын бир эле үй бүлө же аял менен эркектин ортосундагы мамилелер эле эмес, азыркы коом, бүгүнкү адам, бүгүнкү илимий чөйрө көбүрөөк ойлондура баштады. Албетте, азыр көп нерселер жөнүндө ойлонууга, түйшүктөнүүгө курагы келип жетти. Ошентип Аргендин аспиранттык күндөрү артта кала берди да, Илимдер академиясында жакында эле уюштурулган Коомдук илимдер институтунда иштей баштады. Иштей баштаганына мына жарым жыл өтсө да, коллективге анчалык үйрөнүп кете албай койду. Коллективдеги жалпы ынтымак жакшы эле сыяктанат, бирок билими, маданияты тайыз. Мына ушул билимсиздиктин, маданиятсыздыктын кокуюнан корчоңдоп сүйлөп, өзүн мыкты ойлоп, мыкты сезген Кокуйбаевдер да бар көрүнөт. Бир кабинетте 4 отурат. Арген Рамазанов, Моймол Мамбетова, Балта Суртаев жана Жигиталы Молдоев. Аргендин бет маңдайында отурган тигил аял Моймол Мамбетова. Моймол эже деп коюшат. Жашы 40тан ашып калган ачык айрым аял. Бир көргөнгө токтоо көрүнгөнү менен андай эмес. Жаш келиндикиндей ойноок көздөрүнөн жаш чыгара күлүп, ажарлуу жылмайганда бул аялдын көңүл зардеси дагы көптү күтөт го деп ойлоп каласыз. Мына ушундан уламбы күйөөсүн эмдигиче кимдир бирөөлөрдөн дале катуу кызганып, кээде суракка алат имиш. А күйөөсү канча жашта дебейсизби? 50-8-inde. Булар мынчалык болгондон кийин Гүлмираны Арген жөнүнөн эле кызганчаак деп жүргөн окшобойбу? Мына кимдир бирөө ага телефон чалды. Кыязы кызы го. Алло, Мирасыңбы? Келдиңби окуудан? Мира, муздаткычта эт турбайбы? Ошонун жарымын ал да кечкиге лагман жасап, анан аркы чоң казанды жууп көмкөрүп кой. Канатты сыртка чыгарба, сабагын окусун. Эмне дейт? Кой, көп жебегиле. Буфеттегиден бирди гана алып бер. Уктуңбу? Трубканы лып коюп, төр үстөлдө отурган кара сур кишиге минтет. Кызым күйөөгө качып кеткенче үйдү актатып алсам экен. А төр үстөлдө отурган кара сур киши чекесин нымшыта, шор курата чай ууртап, кызматта кээде чай ичишет. Бирдеме демиш болот. Бул бөлүм башчы Балта Суртаев. Ишке киришкен алгачкы күнү Аргендин колуна бир кучак папка кармата салып минтти. Ушулар менен таанышып чыкчы. Аргендин анын бөлүмүнө кызматка келгенин анча жактыра бербеди. Эмне үчүн экенин ким билсин? Мүмкүн филология илимдеринин кандидаты. Бир күнү ордумду алып коебу деп шек санайт го. Анткени өзү тарых илимдеринин кандидаты. Деген илимий даражасы бардыгынанбы, же элге анчейин аралашпай, коридорго чыгып төбөсү көккө жеткенсип, санын чаап күлбөй, керсейген, бой көтөрмө деп ойлойт го. Кызматка унчукпай келип, унчукпай кетип жүргөнүнөнбү, айтор аны анчейин жактырбайт. Ал эми өзү эр ортонунан ашып, өндүрүштө 30 жыл иштеп койгону менен мүнөзү, жүрүш турушу кызык киши. Көпчүлүк учурда сөзүн ал баягы жылы, баягы кызматта иштеп турганымда деп баштайт. Коңшу кабинеттеги кары жиликтей кар жайган узун Шаршеке Эшбаев бир ирет аны менен шахмат ойноп жатып минтип сурай кетти. Я баке, чыныңды айтчы, ошол кызматта иштеп жатканда тишке жумшак кишиден канчоону чайнадың я? Жүр, чекесин сылай, чүтрөйүп, атын алдыга таштайт. Деле атын чыгара коет. Дали атка минээрликтен үмүтүңдү үзө элексиң го, баке. Шах, айда, кет. Үшт. Суртаев ойлуу телмирет. Ойлон. Эшбаев жаман мүштөгүндөгү чылымын чырк эттире тамызып, ары бери басат. Сен ойлогончо илгерки кылык жоргуңдан эске салып турайын. Ойлонмок кайда. Дагы эмне деп жиберет экен деп Суртаевдин кулагы анда. Бакемдин кылбаганы жок, дейт Шаршеке. Сейли Биялиевке көз кыса. Бакем ошол кезде Кудай бетин салбасын, азыркы кебетесинен 100 эсе сүрдүү экен го. Пай. Жалган айткан менен болобу? Балта Суртаев келатат дегенде, Суртаев калп жылмайып, шаасын уучунда бышылдай ушалайт.
Эми отуруп эле ойнобойсуңбу? Ай, көйрөңүм ай, жүр эми, жүр кыйынсынбай. Эми мындай кыл, баке, дейт Шаршеке Эшбаев. Жетин бышырып, жети бөтөлкө алып, жети кишинин батасын алып кой. Антпесең элдин каарына калган боюнча кала берсең, кийин көрүңдөн таш чыгып калышы мүмкүн. Суртаев үстөлүнө келип, жамбашы жалтыраган чөнтөгүнөн бир боо ачкычын, анын ичинде үйүндөгү буфетиники да бар, сууруп чыгып, бирөөнү сейфине кыжына саят. Бар кабинетиңе. Бул сен бүгүн иштетпейсиң го. Ошентип күнөөмдү жуубайм дечи. Кандай күнөө? Нан аз кезде нан даярдап жүргөн киши сага күнөөлүбү? Анын үстүнө ал кезде элди каарып турбаса иштечү беле? Кудайды карасаң, баке, ошол кездеги атка минээрлердин баары эле сенчилеп кол алдындагыны сабап иштетиппи? Дагы ушул сыяктуу сөздөр. Атиги Аргендин бет маңдайында отурган 4-чү кызматкер Жигиталы Молдоев. Узун бойлуу, ак куба, бирок жил кийген арык неме. Аз сүйлөйт, көп окуп, көп иштейт. Кээде кабинетке тиги бу курт чечиндер кире берип, көңдөй сөздөр көп сүйлөнөт. Мындай учурда унчукпай отурган Жигиталы акырын суурулуп, кабинеттен чыгып кетет. Ар нерсени сүйлөй берип, иштетпей койдук окшойт, дейт Моймол Мамбетовна. Иштеп деле жыргаткан жери жок, дейт Суртаев. Меники туура дегенден башка түгү жок башында. Кантсе да Москвадан окуп келди да. Москвада мына мен да окуганмын, дейт Суртаев бир ай семинарда болгонун каада кылып. Биринчи жолу Жигиталы кызматка келгенде негедир Аргенге да жага берген эмес. Эмнеси менен жакпаганын өзү деле билбейт. Деги кээ бир кишилер бир көргөндө ажары суук келери чын. Анын үстүнө адеп келип иштей баштагандан эле анын артынан жакшы жаман сөздөр коллективде көп айтыла баштады. Суртаев тез эле жини келип кетет экен, нервный көрүнөт. Жаш эле туруп кайда нервный болуп жүрөт? Жетимканада чоңойгон эмес, оорукчан көрүнөт анын үстүнө. Жетимканада чоңойсо чыныгы кордукту көргөн эмес тура, дейт Шаршеке Эшбаев. Мына биз согуштан кийин сууга талкан чайып ичип жүрдүк, окудук. Кудайга шүгүр, нервибиз али ордунда. Жашы 33 экен, бирок ушуга чейин үйлөнбөптүр. Мүмкүн ошондондур, дейт үч кемпир Мырза уул. Моймол Мамбетовна: аял алып бериш керек бечарага анда. Арген, кыз-пыз иликтей жүрсөң? Суртаев: мындайга аял турчу беле, философиядан айта берип, анын башын чиритет. Жигиталынын артынан мына ушундай сөздөр көп сүйлөнөт. Ал элчилеп, күнү бою эшикке кирип чыга бербейт. Маанисиз сөз сүйлөбөйт. Өз ишин так аткарганча, кайдагы бир ээлик таппаган китептерди окуп отура берет. Аны менен Арген бир кабинетте иштегенине мына жарым жыл болот. Бирок кимдир бирөө ушуга чейин ага келмек түгүл, жолдош же тааныш катары телефон чалбады. Өзүнө жараша ар ким жоро жолдош, тааныш тамыр күтөөрү шексиз. А бул жалгыз. Мүмкүн ал өтө өзүмчүл же кыйын адамдардын катарына кирер. Арийне жалгыздыкка өзүмчүл же кыйын адамдар гана кириптер болот. Ал шаардын чет жакасындагы аспиранттардын эски жатаканасында жашайт. Тамакты дайыма эртели кеч Соңкөл кафесинен ичет. Сөздөн улам бир ирет Сейли тамаша аралаш минтеп сурады. Ашкананын тамагынан жадабайсыңбы? Айлаганча ичесиң. Үйлөнүш керек. Кызыксыңар ушу силер. Үйлөнбөйсүңбү? Үйлөнө койсо эле баары бүтөбү? Же оңойбу үйлөнө коюш? Оңой оокат барбы? Мыскылдуу жылмайды. Байкоомдо сен да эскиче ойлоп, эскиче жашаган неме көрүнөсүң. Көз айнегин сөөмөй менен жогору түртө сөзгө аралашты Арген. Эскинин кандай тиешеси бар бул жерде? Ал ордунан турду. Бар тиешеси. Ата бабабыздан калган жаман салт, жаман адат башканы айтпайлы, мына сенде да бар. Мүмкүн эмейли чын. Менин үйлөнбөшүм жөнүндө жооп алардан мурун мына ошол салт, адаттын бизге азыр кайсынысы пайдалуу, кайсынысы зыян экенин бөлүп, эки баштыкка иргеп салып келгиле. Анан сүйлөшөм силер менен. Сейли: кайсынысы зыян, кайсынысы пайдалуу экенин азыр баары эле билет менимче. Билбейт. Түгү бетине чыга түштү. Башканы айтпайын. Илимдин кандидаты туруп, мына сен али билбейсиң. Эгер билсең үйлөнбөйсүңбү? Дээрден мурун үйүң барбы деп сурар элең. Мейли, үйлөнүп алдым дейли. Андан ары эмне болот? Эмне болсун, жашайсың.
Кантип жашайсың? Эптеп септеппи? Мына ата салттан калган бул бир жаман адат. Муну бир деп жаман баштыкка салып кой. Ал ушинтип ар бир сөзүн далилдеп сүйлөйт. Маанисиз сөздөрдү жактырбайт. Кээде ага келип кетип жүргөн жердеши Илимбек Исламов аттуу жигитти коридордон токтотуп алып минтип эскертет. Сүйлөнө берсе эле сөз эмес. Ар бир сөздүн артында негиздүү факт, терең маани жатыш керек. Сүйлөө искусствосун үйрөн. Суртаевдей немелерге миң айт. Бекер, а сен жашсың, үйрөн. Тубаса чечен болбосом кантип үйрөнөм, дейт Илимбек. Тубаса бойдон гений төрөлбөйт. Генийди эмгек, аракет жаратат. Жазуучу болом деп жүрөсүң. Нака жазуучу болуш үчүн ойчул болушуң керек. А ойчул болуш үчүн көп окуп, көп билишиң керек. Ал эми бул ирет Очойгон Арык Төйтөнов Көктөлгө мындай деди. Пироговдун окуучусу Коломнин операция жасап жатып, оорулууну өлтүрүп алган үчүн кабинетине барып, өзүн өзү атып салыптыр. Көрдүңүзбү? Өзүнө талаптуу киши өзүн кандай жазалайт? А сиз антпей эле коюңуз. Бирок эптеп септемейликтен бир аз уялып койсоңуз боло. А бир ирет Аргенге мындай деди. Айылдык кемпир чалдай баары эле үйлөн дейт. Болуптур, үйлөнүп алдым дейин. Андан ары эмне болот? Аягы эмне менен бүтөт? Турмуштун күнгөй тескейин билбеген бирөө туш келсе, кордукту көрсөтөт. Анын үстүнө минтип жарымжан болсом, айтмакчы ал сылтып басат. Өзүнүн айтуусунда бала кезинде сөөк учугу менен ооруптур. Атасы согушта өлөт. Апасы бир ай ыйламыш болуп, бир жыл өтпөй оокаттуу чалга чыгып кетет да чоң энесинин колунда калат. А чоң энеси эски кырмандан арпа терип кууруп берчү экен. Согуш, ачарчылык, бир үйдөн экинчи үйгө жарма аңдып ичүүгө кар малтай жылаңайлак жүгүрүп жүрүп ооруга чалдыгат. Кардында аш, үстүндө кийими жок, пактасы чубалган эски төшөктө узакка ооруп жатып калат. Дайыма эрте ойгончу чоң энеси бир күнү узакка турбай жата берет. Коңшусу ойготкону келсе, өлүп калган имиш. Ошентип ал шаардагы учук ооруканасына туш келет. Өлүп калсам ким ооруканадан алып кетет деп ойлочумун, деди ал бир ирет. Анткени мени жоктоп артымдан эч ким келчү эмес. Ал жөнүндө ойлогон бир да пенде болбоптур. Жалгыздык. Жалгыздыкка мүмкүн ал мына ошол жашынан көнө баштагандыр. Мүмкүн аны мына ошол жетимдик жаштайынан бир сырдуу түнөртүп, жети өлчөп бир сүйлөтүп, же өзүнчө жалгыздап жүрүүгө тарбиялап, үйрөтүп койсо керек. Ошентип өлүм аны жаш кезинен тууруптур. Бирок ичер суусу, көрөр күнү бар экен. Көр шапалактай тыртайган арык денесине жаман чапанын илип, ооруканадан эсен соо чыгат. Арген мына ушундай ар кыл кишилерди көрүп, ар кыл тагдырларды, сөздөрдү угуп, түмөн ойлорго муюп, жүргүнчүлөрү ширеңкедей жыш троллейбус менен кечинде үйүнө кайтат. Кирери менен Гүлмира «Эмне кечиктиң, ия?» деп анын көздөрүнөн кылмыштуу бир нерсе издегенсип ээрчийтиктейт. Айтпадың беле кечикпейм деп. Эгер дагы 40 жыл бирге жашасак, ошонун 10 жылын күтөсүң. 10 жылын? Сүйлөгөнүн? Ал эмне дегениң? Командировка, жоро жолдош, чогулуш. Гүлмира ага ыктай калат. Антпечи, эгер билсең үйдө такыр жалгыз отура албайм. А сен өзүңдү жалгыз сезбе. Кантип жалгыз сезбейм? Анын үстүнө ушул үйгө кирсем эле баары көңүлсүз. Башка үй издесең. Эмне болду? Кара жолто үй өңдөнөт. Бизден мурун жашагандар ажырашып кеткен имиш. Уктуң беле ушуну? Жок. А бирөөнүн болсо, так эле биз жаткан могул жерде күйөөсү өлүптүр. Коркунучтуу, Койчу. Чын, айрыкча ушуну эстесем билесиңби, кандай корком. Арбайган тарбайган эмелер эле тиги меш жактан кызык. Же нервим начарлап баратабы? Кайдагыларды айтпачы. А кыз кезимде такыр мындай эмес элем. Мамамдар конокко кеткенде жөн эле эч коркпой уктай берчүмүн. А азыр сага качан үй берет? Бергенде берет. Анда башка үй издесең, негедир ушул үйдө бир күн да жашагым келбейт. Дем алыш күнү Арген шаардан башка үй издеп жүрдү. Кечке маал бир баштык бош бөтөлкө көтөргөн абышкага жолукту. Кудук турбайбы? Ошондон ары барып солго бурулсаңыз эски дарбаза. Жалгыз кемпир жашайт. Эгер жаш балаңар болбосо жок дебес. Короодон кейпи серт кемпир тосуп чыкты. Келген себебин угуп,
тооктукундай чирмейген саргыч көздөрү менен аны өңчөй тиктеп, анан апкыты түшкөн кепичин шелпилдете сүйрөп үйүнө ээрчитип кирди. Майланышкан кир чөнтөгүнөн бир буу ачкычты сууруп чыгып, нымтырай демигип, бош бөлмөнүн эшигин ачты. Кириңиз, ушул 2 бөлмөнү квартирага берсемби дейм. Бирок көк боордой эриндерин шылпылдата тамшанып, дарменсиз жүлжүйгөн митаам көздөрү Аргендин ички дараметин жүзүнөн сынай тиктеп турду. Эмне бирок? Мен арак ичпейм, энеке. Аныңыз жакшы, бирок мени көрүп турасыз, кары кишимин. Мага ызы-чуусуз бүлөө керек. Балаңыз жокпу? Баласы жок болгону үчүн эртеси алар кемпирдикине көчүп келишти. Шыбы бийик, дубалдары жумурткадай ак бөлмөлөрдү Гүлмира тегерете тиктеп чыкты да: "Арген, келчи, мени өп койчу", деди. Арген анын жанына келип жаагынан өптү. Гүлмира: "Мага жагат. Айрыкча терезелери, короосу, а телефонучу?" "Телефону да. Эми иштен кечиксең дароо телефон чаласың. А мен көрөсүң, терезеге гүл өстүрөм. Ал гүлдү өтө жакшы көрөт. А сага кемпир жагабы?" "Жагат. Сагачы?" "Мага да. Бирок түнү биздикине кирбейби ал? А кирсе эмне экен? Билем го өзүмдү. Боюмдан алдыргандан бери эмнегедир коркунчаак боло баштадым." "Кемпирдин эмнесинен коркосуң?" "Билбейм. Чынбы, кебетеси бир аз суук. Айрыкча мурду. Анын үстүнө кээде ал түнү бою шам жагып жалгыз отурат дейт. Чамасы абышкасын эстейт го, Мүмкүн. Ай байкуш-ай, мен аны кайра аяп кеттим. Билесиңби эмне үчүн?" "Эмне үчүн?" "Карыганда жалгыз калган үчүн. Аял үчүн жалгыз жашоо кандай жаман. Ылайым сенден мурун өлсөм экен. Эгер менден мурун өлүп калсаң, билбейм эмне болорумду. Аны бетин ары кылсын, өлүп алышы мүмкүн." Бардыгы сөз. Эгер өлсөм өлбөйсүң, эч нерсе болбойсуң." "Эмне үчүн мынтип ойлойсуң? Эгер Ромео менен Джульетта үйлөнүшүп, жашап, анан бирөө өлсө, экинчиси ал үчүн өлмөк эмес?" Гүлмира Аргенди таң кала тиктеп калды. Ой, эмне үчүн мынтип ойлойсуң? Сүйүүнүн кыл чокусу үйлөнгөнгө чейин. Эгер мен өлүп калсам, артымдан өлбөйсүңбү?" "Өлбөйм. Өлүп жиндименби?" Гүлмира таарына түштү. Арген каткырып күлдү, эркелетти. "Койчу Күкүн, өлүм жөнүндө сүйлөбөйлүчү. Ансыз деле эртеби кечпи сөзсүз өлөбүз. Акөөрө бири бирибизди узак өмүр тилейличи. Ылайым сен ушул кемпирдей 80ге чык." "Байкуш кемпир-ай, акирим ким жууп берет десең?" Аңгыча каалганын ары жагынан шелпилдей баскан кемпирдин дабышы угулду. Гүлмира Аргендин алдынан туруп диванга отурду. Залдагы муздаткыч ачылып, кайра тарс жабылды да жупка, жаңгак, тооктун бир үзүм эти жана 4-5 конфет салынган кичинекей кир табак кармап, кемпир алардын үйүнө кирди. "Жегиле. Кут болсун силерге үй. Бактылуу болосуңар бул үйдө. Меникинде жашагандар бүт өкмөттөн үй алып кетишти." "Рахмат, отуруңуз." Кемпирдин кычыктары кызарган, дарменсиз көздөрү бир Гүлмирага, бир табактагы тамакка тигилип ойлуу үн катты. "Муздаткычыңар жоктура. Муздаткычсыз үнөмдөп жашоо кыйын. Жегиле." Кечинде Гүлмира кемпир экөө кужурашып ашканада тамак даярдап жүрүштү. Көптөн бери акталбаган ашканада эски калай күрөшкөлөр, табактар ар жерде жатат. Муздаткычтан башкасы бүт эски буюмдар. Кемпирдин өзү жатчу кичинекей бөлмөдөгү үстөлдө 2 шам күйүп, анын жанында кичинекей инжил китепче жатат. Ал эми көмүр сакталчу эски сарайдын бир бурчунда камалган 3 тоок жакында кемпирдин казанына түшөөрүн сезгенсип, көздөрүн зиркирете ачып жуумп аянычтуу үргүлөйт. Дүкөндүн этин жебейт экен кемпир. Ага каны жылуу тооктун сорпосу гана жагат имиш. Гүлмира ашканадан шашып кирди. "Арген, кемпир мага бир нерсе белекке берди. Көрөсүңбү?" Аргенге көрүштүн деле зарылчылыгы жок эле. Бирок Гүлмира кыпылдай күлүп, боору капшырылган түбү көө, эски, чоң калай табакты артынан алып көрсөттү. "Ушуну эмнеге берет десең, кызык. Албасам таарынат, Албетте. Ашкананын бирге болгону жакшы эмес ушу. Эмне болду? Картошка арчып жатсам, ошого да көзү түшүп, антип аарчыбай, минтип аарчы дейт. Кантип? Бул акчага келген нерсе, кабыгын жука аарчы дейт. Туура менимче. Эмнеси туура? Үнөмдүү аял үйдүн байлыгы.
Анандын үбөлөгү жерге түшүп кетсе, үстөлдүн астына жөрмөлөп жүрүп, издеп таап, жаман чакага салбай оозуна салды. Ой, чамасы абдан битир көрүнөт. Бул битирлик эмес. Кантип битирлик эмес? Картөшкөнүн кабыгын калың арчыбай, жука арчы, нандын үбөлөгүн жерге түшүрбө, минтип отурса, бул битирлик эмес Күкүн. Сен нандын азабын тарткан эмессиң. Ачарчылык эмне экенин билбейсиң. А кемпир Ленинграддагы блокадада болуптур. Короонун илмегинен өзүнүн бөлмөсүнө чейинки 3 илмекти ичинен илип, темир керегелүү терезесинин форточкасын жаап, анан жатты кемпир. Кызык, карыган сайын пендеси тээ көрүстөндөгү түбөлүктүү үйүнө мына жакында биротоло жатып калаарын дилинде сезгени менен, бирок жашоо кумары дали аны алып уруштуруп, дүйнө кызык, жан таттуу боло берип, анан бир күнү комуз кылындай тырс дей түшөөрүн билбей калат тура деген ойдо Гүлмиранын жылуу койнунда ойгой жатып, анан уктап кетти Арген. Түшүндө кызматтан кечигип, үйдүн илмектерин ача албай, эски табактарга буту чалынып, ач, эмне үчүн мынча көп илмек деп кыйкырат. Аңгыча кемпир жомоктогу жез кемпирдей шыпыргысы минип, бөлмөсүнөн учуп чыгат да, эмне үчүн кишилер көбүнчө түнүп өлөт, мына ошон үчүн деп чаңыра кыйкырып, жанынан учуп өтөөрдө Арген чочуп ойгонду. Саат 9га жетиптир. Ары бери кийине салып, али уйкуда мемиреген Гүлмиранын жылуу эрининен минтпесе иштеп келгенде эмне үчүн өппөй кеттиң деп таарынат. Жыттады да кызматка жөнөдү. Кызматтагылар эбак ишке киришип, Суртаев мыртыйган манчалары менен алдындагы барактарды шытырата ачып көңүлсүз отуруптур. Мындай сабырсыз кезинде жүзү ого бетер кара көк тартып, көздөрү чарчаңкы басмырттанып, кишини тиктебей, кебетеси тоң өрүктөй түктөйүп калат. Майда барат үчүн күн алыс уруша берген ырксыз бүлөдөй, бул кабинеттегилер да майда барат үчүн кээде нерв коротуп жаман көрүнүшөт. Бири-биринин артынан түкүндөй сөз таратат. Айрыкча Арген ыйманына тобоо кылып, антпейин эле дейт. Бирок антпөөгө кээде айласыз болот. Маселен, Суртаев каратып туруп эле мындай дейт: айттымбы, аткаргыла. Кудай урбадыбы? Эгер туура эмес айтсачы, кечээгисин бүгүн башкача айтсачы, бүгүнкү айтканын эртең унутсачы, мейли деп сакалын, бөлүм башчылыгын сыйлап бир угасың, эки угасың, а үчүнчү жолу андай эмес, мындай го дейсиң да. Мындай учурда көрө бер аны. Жинденет. Түшүнбөйсүңөр. Тигил акылдуусун канбашты иштетпейсиңер дегенге чейин барат. Кыскасы кызык киши. Ичкен ашыңа түкүрсүң да сиздики туура, аксакал деп кошомат көй шүмшүктөр жаман үйрөтүп койгон киши. Мына ушул киши коллектив арасында, эл арасында, жора жолдошторунун арасында ушул абалына карабай зор кадыр барк күткүсү келет. Ошого умтулат. Бирок канчалык ошого умтулуп, короз жанын бүркүт кылып көрсөтөйүн дегени менен баары бир анын ким экенин буяктагылар көрүп билип турат. Ошон үчүн ушуга теңеленбе деп кээ бирөөлөр аны анча барк кылбайт. А кээ бирөөлөр түз эле айтыша кетет. Кээде ал илимий мекемеге кечээ эле таягын сүйрөп тоодон түшө калгансып, айрыкча Жигиталыны демитет. Жыгач зодчествосу деген сөздү сен түгүл чоң атаң уккан эмес. Кереги барбы ушунун? Ким түшүнөт? Минтип отурсаң ишти бузасың. Муну да кайра иште. Жигиталы кызыраңдайт. Ыргытпаңыз. А сен ук айтканды. Бул менин ишим эмес, өкмөттүн иши. Айттымбы, аткар. А сиз туура айттыңыз. Суртаев шуу үшкүрүп чыгып кетет. Жигиталы өзүнчө күңкүлдөйт. Мына, көрдүңбү? Чындыкты айтсаң жактырбайт, түшүнбөйт, түшүнгүсү да келбейт. Буга хоп деп эле туруш керек. Ошондо жагасың. Ай, оңолбойбуз го. Аман эле бололу. Моймол Мамбетовна кызык киши. Жигиталы эскини салты, курнамысы канына биротоло сиңген киши. Кызматы сөөм жогору же жашы улуу болсо болду. Тантыйбы, алжыйбы, аныкы туура, аныкы закон. Ушунун баары манаптык адат. Оозу кыйшык болсо да байдын уулу сүйлөгөн доор эбак өтүп кеткенин ал али билбей жүрөт чамасы. Сапат дейбиз. Өтүкчүнүн ордуна жылкычы, жылкычынын ордуна өтүкчү отурса кайдагы сапат? Моймол Мамбетовна баарынан да бизди директорго жамандаганын койсо экен. Арген: эмне деп жамандаптыр? Жигиталы: эмнен деп жамандасын?
чынжырдагы күчүктөй шыйпаңдады да. Мындай экенин билгениме эселем. Жигиталы: а мен билем, чынжырдын шылдыраганынан эле ит экенин билгендей, мен анын сөзүнөн эле ким экенин билем. Эгер ушул кишиге директор көчөдө кык тээп жүргөн тоокту бүркүт тууптур десе, чын эле бүркүт тууптур деп ишенип алмак. А мен ошентсем санын чаап күлмөк. Көрдүңбү? Бул киши чындыкка ишенбей, кимдин колунда байлык, бийлик болсо ошого гана ишенет. Себеби бул кишинин бир нерсеге өз алдынча туюму, пикири, негизи жок. Анткени билимсиз киши интеллигенция чөйрөсүндө ушакчы, жалганчы жана коркок келет. Мындайларга бийлик тийсе деспот, бөрк ал десе баш алып тура берет. Жигиталы чыгып кетери менен Моймол Мамбетовна өзүнчө сөз жөнөттү. Деги Жигиталыга оңой менен киши жакпайт. Моймол Мамбетовна айткандай, Жигиталыга чын эле оңой менен киши жакпайт. Жигиталы бирөөлөрдү турмушта туура жашай билүүгө үйрөтүп, бирок өзү туура жашай албагандардын катарына кирет. Анын купулуна толуу кыйын. Анын үстүнө айтканын бербеген кежир. Теория жүзүндө тиги же бул ойду так терең жыйынтыктайт, а практикада демейки турмушта анте албайт. Анын начар жагы мына ушунда. Бирок мунусуна карабай, аны келечеги бар, өсчү жигит дегендерге Моймол Мамбетовна минтет. Таанышы же колдогону болбосо азыр кайдан өссүн. Моймол Мамбетовна ушул жашка келип, али өз алдынча калыптана элек. Заманга, коомго, учурга так, терең талдоо бере албаган кызматкер. Бүгүн бирөө бирди айтса, андай экен го деп аны угуп, эртең бирөө бирди айтса, мындай экен го деп муну угуп, өзүнчө үнү, өзүнчө көз карашы жок. Мүмкүн тааныш же колдоосу барлар да өсүп жаткандыр. Бирок өз күчү, өз жөндөмү, өз аракети менен өсүп жаткандар азыр канча? 5-сол. Бир күнү Жигиталы Аргенди өзү жашаган аспиранттардын жатаканасына ээрчитип келди. Чакан, таза бөлмөдө бир керебет, үстөл, кастрюль жана табак. Күндөлүк оокатка керектүү болгон тасмаясы ушул. А дубалдын бир тарабы бүтүндөй китеп. Көрсө сен бай турат экенсиң. Бириң бай, экинчиң итке минген кедей дейсиң. Ким кедейсиң дейт. Жанагы өчөйгөн Арык Тойтонов барго, ай Кудайдын каары десе, ошол айтат. Эгер мыктуу болсоң, эмдигиче үстүңдө үй, алдыңда машина болор эле дейт. Көрбөйсүңбү? Анын ой боюнча көчөдө машина минип бараткандардын баары эле мыкты имиш. Кана, кел, ден соолук үчүн. Мага куйба, тамекини да, муну да таштагам. Эмне үчүн? Жүрөк. А менин ашказаным ооруйт. Бирок кичине алып коелу. Мына, быйыл 3-жыл ашказаны жана буту ооруйт экен. Жетимдик жана студенттик курагында ач-ток жүргөндүн кесепетинен ушул ооруга чалдыкканын божомолдойт. Чын эле баягы жылы ал учук оорусунан айыгып, ооруканадан чыгаары менен кайда бараарын билбей көчөдө калат. Сөөмөйдөй арык көөдөктү ким ишке алмак? Вокзалда түнөп, эптеп өлбөстүн күнүн көрүп, сууга нанчылап жеп, жан сактап жүрүп, бир көчөнүн баатыры аталган атамандын колуна түшөт бир күнү. Муруту көсөөдөй, буттары жоон, көпкүлөн көз жигит ошол 50-жылдары 4-5 көчө чаңытарларга баш болуп, айылдан окууга келген балдардын 5-10 сомун тоноп алып жолго түшкөнүнө өзүн шаардын атаманы эсептеп, бети табактай, булчуңдары аяктай болуп жеңине батпай, күркүрөп жүрсө, азыр тиги ун комбинатында чүкчүйгөн жүнөмүш кароолчу дейт. Мына ошол атаман ага тыйын тыпыр берип, 2 күн багат да, 3-чү күнү аны ээрчитип уурулукка чыгат. Белеттин кезегинде турган кыздын чемоданын ала качышып, шаардын сыртына барып ачышса, ичинен аялдын эс куску кийимдери чыгат. Базарга алып барып, буларды саткының дейт атаман. Буга тиги болбойт. Болбосоң мына деп көк ала кылып сабайт да, аны ай талаага жалгыз таштап өз жолуна түшөт. Кайрадан көчөдө калат. Муңу көзүнө толуп, бир күнү кең бульварда жалгыз отурса, жанына алаканы наристеникиндей жумшак, көздөрү боорукер, буурул чач киши басып келет да: "Балам, көз тиктешиң өтө муңдуу экенин тээ алыстан эле байкап, жаныңа келдим" деп кайдан келгенин, аты жөнүн сурап, анан колуна акча берип, бир жумадан кийин жетимканага киргизип коет. Көрсө бул киши да кичинесинен томолой жетим өсүп,
азыр даңкы ала тоодон ашып, күнүнө башы чарчаганда кечке маал Дзержин бульварына чыгып сейилдөөгө өнөкөт алган көрүнүктүү эл акыны экен. Жетимкана, 3 маал тамак, жаңы кийим, таза шейшеп, бейиш. Ошентип ал өкмөт эсебинен кийими бүтүн, карды ток, кайгысыз жашай баштаганы менен, бирок көз оту мурдагыдай эле муңдуу бойдон кала берет. Көп окуйт, сүрөт тартат, чоң энесин, айрыкча акынды, анын күтүлбөгөндөй жанына басып келип, наристеникиндей жумшак алаканын сунуп, ал жайын сураган учурун элестетип тартат. Кийин көркөм сүрөт окуу жайын бүтүрүп, анан Ленинграддагы жогорку көркөм сүрөт институтуна барып, конкурстан кулап кайра артына кайтат. Көрбөйсүңбү? Тээ бир сибирлик жигит, ата бабамды тааныбаган жигит жолума 50 сом карыз берди. Жетип алып салып жиберем десем, ишенип берди. Ошентип, кайдасың? Кыргызстан деп кайра келдим. Чөнтөктө болгону 3 сом. Эмне кылыш керек? Эртеси эли картуу министерствосуна бардым да түз эле министрдин өзүнө кирдим. Шартты түшүндүрүп айттым. Арыз муңумду угуп, Оштун тээ бир четки райондорундагы 10 жылдык мектеп-интернатка ишке жиберди. Ал жерди шакафтар деп коюшат экен. Иштей баштадым. Бир күнү эшегине 2 чанач кымызын артып, коюн союп бир абышка келди. Ай, Кудайдын каары. Аман эле бололу. Көрсө, баласы бизде интернатта окуйт экен. Мындайга өзүң билесиң, чыдай албайм. Аксакал, дедим. Сиздин балаңызды окутуп атканыбыз үчүн өкмөт бизге акча төлөйт. Мындай сыпайыгерчилигиңизге, меймандостугуңузга рахмат. Бирок мунун аягы эмне менен бүтөөрүн билесизби? Балаңыз ансыз деле начар окуйт. Ал муну билсе, атам мугалимдер менен сүйлөштү дейт да, китебин ыргытып жайына кетет. Анан аттестат алаарда коюңузду союп дагы келесиз. Көңүлүңүздү кыйбай эптеп аттестатын толтурабыз да көз жумуп вузга жиберебиз. Көнгөн адат калбайт, аксакал. Белиңизге акчаны белен түйүп, артынан вузга да барасыз. Ушентип жүрүп, акыр аягы уулуңуз окууну бүтүрүп, адам болбой эле жанагы жыгаштын жумшагын издеген жемекей курт барго, дал ошонун өзү болуп чыгат. Көрдүңүзбү? Биринчиден, ал сиздин акчаңыздын арты менен кадыресе билим албай бүттү. Экинчиден, эс тарткандан эле жеңил оокатка көнгөн неме окууну бүткөндөн кийин да жеңил оокат издей баштайт. Көрдүңүзбү? Канча акча сарп кылып өкмөт балаңызды окутту. А балаңыз, ылайым балам ошондой болбосун десеңиз, мына бул кымыз менен этти кайра алып кетиңиз да үйдөгү балдарыңызга бериңиз, деп зордоп жатып абышканы араң жолуна салсам, директор жаман көрүп калыптыр мени. Көрбөйсүңбү? Принцибинде кимибиздики туура. Ай, жарыбайбыз го, оңбойбуз го. Директор өзү ушинтип аткандан кийин башканы эмне кыл дейсиң? Ай, ушундайбыз да, дегендей өкүнө колу сермеп, алдындагы тамагын иче баштады. Коллективдегилердин көбүнө жакпай, анан калса ага жан тарта турган бул жарык дүйнөдө эч кимиси жок. Нары тежик мына ушул карт бойдок ага эмнеси менен мынчалык жага баштаганын ойлоп, арген жанында отурду. Көрбөйсүңбү? Биз адамдар көбүнесе ичип жегенибизге гана ыраазы болобуз да жайыбызга кетебиз. Анын арты эмне болот? Келечеги кандай болот? Ойлобойбуз. Бул адат эң жаман. Эгер абышканы антип жолго салбасам, бирин көрүп экинчисин келе берип, мектеп-интернат эмес эле базар болуп кетмек. А директор жаман көрүп калыптыр мени. Мектеп-интернатта 4 жыл иштеп, анан кайрадан Ленинграддагы жогорку көркөм сүрөт институтуна тапшырат. Бирок өзүнүн чоң сүрөтчү чыкпасына көзү жеткен соң, Ломоносов университетине тапшырып, конкурстан өтпөй калып, кийинки жылы өтөт. Ошентип, абу дегиче дагы 5 жыл зып этти. Университетте ийгиликтүү бүттүм. Иосиф Гельман деген карыя профессор бар эле, мени жакшы көрчү. Калсаңчы Москвада, деп 2-3 рет айтты. Бирок жерди сагынып туруп алдым. Бул жерге келсем иш жок. 2-3 ай күт. Академияда жаңы институт ачылганы жатат. Ошондо кел, десе боло. Чөнтөк тайыз. Эмне кылыш керек? Бир күнү иш оң салып, археологиялык экспедициянын начальнигине жолугуп калсам боло. Алардын тобу менен Токтогул өрөөнүнө 2 айга кетип калдым. Ал жерден эмне кылабыз дебейсиңби?
эски дөңсөөлөрдү казып, археологиялык калдыктарды изилдейбиз. Ошентип жүрүп келер учурда илгерки баатырдын баш сөөгүн таап алдым эски көрүстөндөн. Баш сөөгүндө жезмыктар жүрөт. Көрбөйсүңбү? Илгери баатырлар башы жарылганда мыктаткан көрүнөт. Баштын аяк биягын тазалап, тарых музейине өткөрөйүн деп, аны атайын сөмкөмө салып, Фрунзеге көтөрүп келип, бир тааныштыкына коюп шаарга чыгып кетсем, кетери менен үйдөгүлөр түштүктөн чоң дарбыз алып келген го деген ойдо сөмкөнү ачып, адамдын куу башын көрүп үйдөн чыга качышыптыр. Кечинде келсем, бул кайдагы бале деп үйдүн ээси жактырбайт мени. Түнөткүсү жок. Сарайга чыгарып салышкан баатырдын башын сөмкөмө салдым да, бир иничек бар эле өткөндө келди го Илимбек Исламов деген. Ошонун жатаканасына кетип калдым. Ошондон бери мени алар жиндиго деп ойлошот. Көрбөйсүңбү? Түшүнүшпөйт. Мен аны элди коркутайын деп эмес, музейге коеюн деп, тетигил токтогул өрөөнүнөн көтөрүп келсем, ай жарыбайбыз го. Аман эле бололу. Ушул учурда эшик тык этти. Да, кире бериңиз. Эшик ачылып, сырттан узун бойлуу, кара тору, эриндерин бек кымтыган сулууча жигит кирди. Кел, азыр эле айтып отургам сени. Аргенге бурулду. Айылдаш инибиз болот, Илимбек Исламов. Политехтин күндүзгүсүнөн кечкисине которулуп, заводдо иштейт. Жумушчулар жөнүндө китеп жазам дейт. Байкап көрчү, жазуучу чыгабы ушундан? Арген жылмайды. Бешиктеги баланын бек болоорун ким билет? Илимбек Аргенден тартына уялып, тирелген көп китептин жанына өттү. Бүт эле менин тишим өтпөй турган китептер көрүнөт. Жигиталы. А сенин тишиң кандай китептерге өтөт? Азырынча сүйүү жана үй бүлө. Анда келечекте такыр окулбай калчу китептерди жакшы көрөт экенсиң. Коюңузчу. Чын, келечекте сүйүү проблема болбой калат. Үй бүлө, сүйүү бара-бара баркы кетип проблема болбой калат. Ишенбейм. Эмнеге ишенбейсиң? Көрүп жүрөбүз. Көчөдө эле үйгүшкөн itтердей жытташып турасыңар. Анан ушу силер бүлө күтүп жаратасыңарбы келечекте? Азыр техниканын заманы. Ошон үчүн илимий техникалык китептерди оку. А сүйүү, үй бүлө жакын арада проблема болуудан калат. Жок, деди Илимбек. Сүйүүдөн үй бүлө жаралат. А үй бүлөдөн мамлекет башталат. Сиз антпеңиз. Сүйүү түбөлүк, өлбөс тема. Ай ушу түшүнбөйсүң да дегенсип, Жигиталы чыкый чачын сөөмөй менен кашый чекирейди. Болуптур, өлбөс тема дейли. Бирок ошол өлбөс теманы илгери эле жазып коюшкан. Азыркылардын көпчүлүгү аларды кайталап туурап атышат. Анын үстүнө начар. Ишенбейсиңби? Пушкинден өткөн акының барбы азыр? Жок. Шекспирден өткөн драматургуң барбы азыр? Жок. Толстойдон өткөн жазуучуң барбы азыр? Жок. Ошон үчүн бүгүнкүнүн көптөгөн ооз көптүрмө көрпай-шөрпайың окуп, убактыңды кетирбе. Окусаң ошо Шекспир менен Пушкин, Толстойду, анан байыркы дүйнөнүн тарыхын, маданиятын оку. А орто кылымдардыкынчы? Орто кылымда адабият менен искусстводо колго аларлык эмне бар? Эч нерсе. Орто кылым феодалдардын заманы. Коюңузчу. Саади, Жами, Хаям, Наваи, Руставелилерчи? Мен орто кылымдагы батышты айтып жатам. Чыгышты маданияты ал кезде гүлдөп турган. Эмне үчүн анда орто кылымда батыш өлкөлөрүнүн адабияты менен искусствосу чыгыш өлкөлөрүндө гүлдөй алган эмес? Батыш өлкөлөрүнүн адабияты такыр эле өнүп өспөй, бир орунда туруп калган деп айтуу туура эмес. Мисалы, Дантенин ажайып комедиясын айтсак эле жетиштүү. Бирок герман уруулары менен гундар байыркы Римди талкалап, бизге искусство эмес, нан керек деп шаардагы байыркы классикалык эстеликтерди талкалап, анын ордуна эгин айдап ийгенден баштап 14-кылымга чейин, башкача айтканда кайра жаралуу дооруна чейин батыш өлкөлөрүнүн адабияты менен искусствосу катуу тумоологон кишидей алсырап жаткан. Бул учурда сен айткан Саади, Жами, Наваилер чыгып, чыгыш маданияты катуу гүлдөгөн. Мисалы, Византия империясын алалы. Европалыктар византиялыктардан өнөр таалим алмакка алардын искусство чеберлерин өз өлкөсүнө чакырып турушкан. Орус жериндеги алгачкы таш храмдарды ошол византиялык архитекторлор курган. Мына сен жазуучу болом деп жүрөсүң. А чыныгы жазуучу сүйүү же үй бүлөнү эле эмес, пайгамбардай баарын билиши керек. Антпесең кантип жазасың? Оюңа келгенде кагаз бетине божурай берсең, сени ким окуйт? Кайда шашып атасың?
редакцияга. Элимбек аларга тоскоолдук болбойн дедиби, коштошуп тез чыкты. Редакцияга келди. Кабинетте бир топ кызматкерлер отуруптур. Чоочуркай түшкөн Элимбекти береги капшыт тарапта отурган редактор «Кел!» деди. «Бир нерсе алып келдиңби?» «Аңгеме жиберген элем». «Эмне деген аңгеме? Аты жөнүң ким?» «Элимбек Исламов». Билем», деп адабий кызматкер бир кучак кагазды бир далайга чейин аңтар-теңтер кылып, анан бир маалда арасынан аңгемени сууруп чыкты. «Окуй элек экенмин». «Анда качан келейин?» «Бир жумадан кийин келчи». Бир жумадан кийин Элимбек кайра келди. Бир жыйнагы чыкканга эле өзүн кыйла көсөм ойлоп жүргөн бул жаш жазуучу Талантбек Куловду Элимбек сыртынан жакшы билчү. Кулов бул иретте аны эрдемсине тосту. «Баякыгабы? Окуй элекмин. Качан окуйсуз?» Кулов аны кекете диктеди. Ой, бу сен кел элек жатып кекетесиң го? Бу жоопко Элимбектин дароо көңүлү сууп токтоно албай кетти. «Бериңиз аңгемени». Редакция ичи ага көңүлсүз тартып, бул жерде отургандар ойчул, элпек, нака адабият кишилери эмес эле тааныш тууныш аркылуу орун ээлеп, эптеп көр оокатын өткөрүп жүргөн табити тоң, маданиятсыз немелердей сезилди. Отургандар жым тартып, Талантбек Кулов чыртыя обдулду. «Бу сен жигит, акырын сүйлөөгө болбойбу? Жалган айтууга болобу? Шедевр жазып койгонсуп, кокодон алганын көр. Аңгеме эмне жөндө? Адамдын тагдыры жөндө. Окуп коем, эртең келчи». Эртеси болжушкун учурда келди. Кулов аңгемени тартмасынан сууруп чыгып, аны табити сүйбөй, чыртыя монтоюп, мурдун чукулай мындай деди. «Бизге эмгек каарманы жөндө аңгеме керек. Өндүрүш темасын жазыш керек. Мына өзүң жумушчу экенсиң. Алдыңкы жумушчу, депутат жөндө аңгеме жаз». Элимбек сыпаа сүйлөдү. «Алдыңкы жумушчу же депутат экени үчүн мен чыгарма жазбайм. Көркөм чыгарманын предмети депутат эмес, адам, адамдын тагдыры. Депутат эмне, адам эмес бекен? Антип айтканым жок». «Кантип антип айтканың жок? Бу деген саясий жаңылыштык. Бу бир. Экинчиси оң каарманын антиподунан жеңилип калат экен». «Өзү жеңилди, бирок идеясы жеңилген жок». «Өзү менен идеясынын кандай айырмасы бар? Азыр көптүр биз да жазып жүрөбүз, билебиз. Советтик адам эч жеңилбеш керек, уктуңбу? Анда оңдоп келейин». «Оңдобо, оңдогондон көрө жаңы жаз. Муну минт», деп ал аны каратып туруп, аңгемесин узун туурасынан айрып жанындагы урнага таштады да моокума гана ага кайрылды. «Көрдүңбү? Мына мен да биринчи аңгемелеримди ушинтип тытып салгам». Элимбек аны жакадан бурдай алып, коридорго дегдеңдете жетелеп чыкты да башы менен аны акырын дубал сүздүрө минтти. «Сен өзүң кимсиң деги? Анча болсо өзүм эле тытып салат элем го». Отургандар аларды ажыратып, кыраан катка күлүштү. «Мына эми, мындан кийин автор жана редактор катары жакшы иштеше баштайсыңар». Элимбек плащынын жакасын көтөрүп сыртка чыкты. Шаар негедир жымжырт тартып, күн түнөрү бүркөлүп турган экен. Ал көңүлүнүн чөгө түшкөнүн сезди. Саал өтпөй быдыратып жаан жаап келди. Бул жаан эгинге азыр абдан пайдалуу деп ойлоду ал. Бирок ушундай себелеме жаан алдында дүйнө түпөйүл жым тартып, жашоо жай, жылып, ошондо көңүлүндө оорураак ой болсо ого бетер оорлошо түшүп, турмуштагы кызыктуу нерселер түгөнүп бараткансып сезилет. Мындай учурда өзүңдөн өзүң дулдуюп алып, жамгыр жаамактан таш жааса да табигатка өчөшкөнсүп, максатсыз бет алдыңа кете бергиң келет.